Агайлар, эжелер, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу апалар, эжелер, майрамыңыздар менен сиздердин бүгүнкү. Биз, «Ыйык Ата журт» коомдук жаштар фонду, мына карантин башталгандан бери бүгүнкү вебинарыбыз 11-вебинар. Буюрса, ушул күнгө чейин өтүлгөн вебинарлардан алган маалыматтарыбыз болсун, жакшы пикирлерибиз болсун, жакшы агайларыбыз катышып, жакшы пикирлерин бөлүшүп берди. Албетте, бул биз үчүн өтө пайдалуу болсо, биз дагы өтө кубанычтабыз. Бүгүн ушу өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, 11-вебинардын коноктору Ош шаарындагы «Жетиген» мектебинин директору, Ош мамлекеттик университетинин педагогика илимдеринин доктору, Ош мамлекеттик университетинин доценти Кыялбек Акматов жана ошондой эле Бишкек шаарынан Кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин филология берүүнүн технологиясы кафедрасынын ага окутуучусу, «Этникарт» мектебинин директору Чолпон Түмөнбаева эжекебиз жана ошондой эле биз дайыма сыйлап, урматтап, сыйлап келген биздин эң аксакал эжекебиз деп айтсам дагы жаңылышпаймын, Улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү, акын, жазуучу, публицист Зинакан Пасанова эжекелерибиз бүгүн конокто. Темабыз, урматтуу катышуучулар, «Сиз баскан из менен балаңыз басат» деп. Албетте, бул биз акыркы мына 11 вебинарды өткөргөн бүт баары эле тарбия маанисинде болуп атат, бирок ошонун ичинен дагы жакшы бир ой пикирлер болуп атат. Ошон үчүн баарыңыздарды дагы бир жолу куш келипсиздер. Мүмкүн болсо, спикерлерден башкаларыбыз звуктарды өчүрүп, кимде кимдин суроосу болсо, кайра жандырып, активдүү катышсак дагы жакшы болот. Баарыңыздарга ийгилик. Анда, Зийнакан эжеке, сизден баштасак, регламентти туура пайдаланып, ар бир спикерге башында 15 минутага чейин убакыт берип, андан кийин талкуу иретинде, суроо жооп иретинде уюштурсак жакшы болот. Ошого кандай дейсиздер? Анан эгерде мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, бул жака да кат аркылуу суроолорду калтырсаңыздар, мен туруп ортодо ошол каттагы суроолорду спикерлерге жеткиргенге аракет кылам. Рахмат. Зийнакан эжеке, анда сизде. Микрофонду өчүрүп алсаңыздар, урматтуу катышуучулар, микрофон. Рахмат. Баарыңыздарга кутман кеч. Бүгүн өзгөчө күн болуп турат биз айымдар үчүн, энелер үчүн. Энелердин күнү экен, баарыңыздарды куттуктаймын. Семинардын, вебинардын катышуучулары, баарыңыздарга энелик бакыт каалайм. Балдарыбыз дайыма бизди кубандырып, сүйүндүрүп жүрүшсүн, ийгиликтерге жетише берсин. Эми менин айтайын дегеним, мен өзү мындай эне катары өзүмдүн энелик тажрыйбамдан мындай бөлүшсөм дейм да. Себеби ар бир эне өзүнүн баласын тарбиялоодо ушунчалык көп мындай жолду басып өтөт да. Алар ар түрдүү курсактарда өсүп келе жатканда өзгөрүүлөргө ушунчалык бир мындай кылдат байкап, анан алар балдарың жөнүндө ушунчалык бир санааларга батып дегендей, туура жолду баратабы, туура тарбиялап атамбы деп дайыма ойлонуп, ой толгоп, ушундай жолду басып өтөт да. Анан бул айтат энелердин баягы, мен мисалы өзүм эне катары бир караңгы токойдо, кээде караңгы токойго туш болгондой болот элем да. Кайсы жолго басышымды билбей, кандай кадам жасашымды билбей, кээде ушундай бир туюктарга кеп келген учурларым болот да. Анан эми дайыма энелер, эң биринчи ата энелер өзүбүздү бала тарбиялоодо өзүбүздүн алгачкы тажрыйбабызды биз балалык жактан алат экенбиз да. Биз бала чакта кандай элек, кандай таасирлер болду эле балалыкта, бизди түшүнүштүү эле ата эне же айлана чөйрөнүбүз түшүндү беле, кандай, эмнеге, ошол өзүңдүн балалык чагыңдагы жүрөгүңдө калган таасирлер дайыма сага бир жол көрсөткүч болот экен да. Ошондо кетирилген мүмкүн, ошондо ата энелер тарабынан, айлана чөйрөңдөгү адамдар тарабынан кетирилген кемчиликтерди кайталабоого аракет кылат экенсиң. Ошол балаңды өзүңдүн ордуңа коюп, балаңдын ордуна өзүңдү коюп, анан ички дүйнөсүн түшүнүүгө аракет кылат экенсиң. Анан мен ошон үчүн, мисалы, мен бала чагымда мен дайыма жан дүйнөмдүн жалгыздыгын сезчүмүн да. Себеби бул абдан бир мындай бактылуу балалык болгон, эркелеп чоңойгонмун, баардыгы жетиштүү болгон, бирок мен өзүмөн. Китепти көп окуйт элем, жаратылышка абдан бир суктанып кызыгат элем. Ошолорун эч ким менен бөлүшө алчу эмес экенмин да. Ошол жалгыз, ошол мага дайыма жалгыздык, ушунчалык ошол жалгыздыктан аябай жабыркайт элем. Анан кийин ошон үчүн мен дайыма ушул ички өзүмдүн сезимдеримди, дүйнөмдү бөлүшө албаган үчүн ушул жалгыздык мени өмүр бою ушул жүрөгүмдө бук бойдон калган да. Анан мен ошон үчүн балдардын төрөлгөндөн баштап, кичинекей кезинен эле алар менен сүйлөшүп, алардын көзү менен дүйнөнү карап, алардын кызыкчылыгы менен алгачкы жылдары жашагышка аракет кылдым. Анан ошон үчүн мен күндөлүккө жазып жүргөн экенмин да. Мен ал мезгилде жакшы деле мындай мунун натыйжасы кандай болот, бул кийин мага пайда береби, пайда бербейби билбей эле, баламдын ар бир кадамына кылдат көңүл бөлүп, күндөлүк жазып, күнүгө кичинекей төрөлгөндөн баштап күндөлүк жазып, анан анын алгачкы баягы дүйнө таанымын, алгачкы сөздөрүн, алгачкы кадамдарын баардыгын жазып жүргөн экенмин да. Мага ошол кийин ушул балдарым, улуу балам 15ке чыкканда, мен ошол күндөлүктү мындай китеп, өзүнө китепче кылып жазып берген, китепче кылып чыгарып бергем да. Бул чоң уулума чыгарган китебим өзүнө. Мында баардык балалык өмүрүнүн ар бир көз ирмеми жазылган. Мен ойлойм, бул балама биринчиден чоң эстелик болот, экинчиден, анан экинчи уулум, 5 жылдан кийин экинчи уулум төрөлдү. Ага да ошондой күндөлүк жазып, ага китепти мына эми даярдап атам. Чындыгында ал 21ге чыгып калды, бирок китепти эми даярдап атып, азыр эми оюма келди да. Бул демек, менин бул энелик тажрыйбам. Эгерде мен ошонун баардыгын бир эле мага таандык эмес же менин балама таандык эмес, ошонун баардыгын мындай илгеп, баягы педагогикалык жакка тиешелүү нерселердин баардыгын иргеп туруп, мындай бир жалпы окурмандарга ылайыктап китеп чыгарсам, мүмкүн, көп энелер үчүн мындай бир көрсөткүч боло беле, көрсөтмө сыяктуу боло беле. Себеби биз энелик тажрыйбабыз кээде жетишсиздигинен көп мындай жаңылыштыктарды кетирет экенбиз да. Анан эми балдар мындай ошол күндөлүгүмдү окуп, эми окусам, көрсө, бала 1 жаштан 5 жашка чейин эле дүйнө тааныйт экен. Муну, бул жөнүндө улуу жазуучу Лев Толстой да айткан экен. Мисалы, ал айтат: 1 жаштан бала, адам төрөлгөндөн 5 жашка чейин эң узун жол басып өтөт дейт да. Ал эми 5 жаштан кийин өлгөнгө чейин ал мындай ушул өзүмүн жазган күндөлүктөрүмдү окугандан кийин анан да. Себеби мен 5 жаштан кийин балдарым жөнүндө аз жазып калыпмын. Алар мени таң калтырбай калыптыр да, кадимки эле чоң адамдарга мындай окшошо баштаптыр. Алардын ой жүгүртүшү, алардын көз карашы, жүрүм туруму биздин баягы чоң адамдардын дүйнөсүнө жакындай баштаптыр. Мына ошондой ынандым. Демек, бул дүйнө таануу балада ушу 5 жашка чейин эң негизги этап ушул мезгилде болот экен да. Анан ошондуктан мен ошол мезгилдеги балдарымдын турмушунан алынган балдар темасындагы аңгемелеримди, алардын, балдардын сүйлөө сөздөрүнөн алынган топтомдорду чогултуп туруп, «5 жыл» деген китеп чыгаргам, «5 жыл» деп. Ошол 5 жылда мен ойлойм, ошо баланын эң бир менин энелик тажрыйбамдан алынган жыйынтыгым, тыянагым, эң урунттуу учуру бул 5 жылга чейин. 5 жылга чейин биз балабызды тарбиялап чыгын, мындай ошонусун ача алсак, анда ал балабыз кийин өзүнүн жолун таап кетет деп ойлойм да. Эми мисалы, ар бир бала төрөлгөндө эле бул баягы генетикалык жактан, анан кийин биринчиден генетикалык жактан берилет экен касиеттер, андагы жекече касиеттер. Экинчиден, тарбиядан болот экен. Ар бир бала төрөлгөндөн баштап эле бир нерсе, эмнеге шыктуу экени билине баштайт экен да. Мисалы, менин өзүмдүн бир уулум төрөлгөндөн баштап эле, ушул мындай буту колу чыгып баса баштагандан баштап эле спортко өтө кызыккан. Ал ушунчалык ушул өзүнчө машыгып, тынымсыз ушул спорттук баягы кыймыл аракеттерди жасайт эле да. Ал эми экинчи балам болсо өзүнчө мындай бөлүнүп алып, өзүнчө бир элестөө, сценарий менен ойногонду жакшы көрөт эле. Мен ойлосом, экөө тең ошол шыгы, ошол кичинекей же болбосо лидерлик касиеттери ошондой башталган экен да. Мына ошол мезгилде биз өтө бир балабызга көңүл коюп туруп, анын эмнеге шыктуу экенин, эмнеге кызыкканын мындай байкап. Ошого бир шарттарды түзүп, ошону өнүктүрүүгө өзүбүздүн колдообузду көрсөтсөк, ал балабыз ошол өзүнүн жолун туура таап кетет. Кесибин же болбосо өзүнө жөндөмүнө, кызыгуусуна, талантына жараша өзүнүн жолун туура таап кетет деп ойлойм да. Анан кийин экинчиден болсо, балдарды, мисалы, балдар, биз айтабыз, тиги жакшы мектепте окусун, жакшы англис тилдерин үйрөнсүн, чет тилдерин үйрөнсүн же болбосо бир элитный мектепте окуп, ушундай бир ментальный арифметика менен ошону үйрөнсүн депчи. Мунун баардыгы эле ошол баланын кандайдыр, кандай десем, ошол балага турмушта жардам бере албайт да. Ал баланын шыгы мүмкүн башкача болор. Мисалы, Анна Гавалданын «35 кило» деген повесть бар. Мына ошодо кудум эле азыркы ата энелери, ошо баланын, мектепте окуган баланын ата энеси биздин азыркы ата энелерге окшоп эле сөзсүз түрдө ал тиги чет тилдер курсуна барыш керек же болбосо тиги спорт менен алектениш керек же болбосо мынабу башка мындай өнүктүрүүчү курстарга барыш керек дейт. Ал бала болсо, анын кызыгуусу таятасынын баягы устаканасына барса, анан өзүн өтө бактылуу сезет экен да. Демек, ошол жерге барганда гана өзүнүн дайыма балалык бактысын табат. Демек, ал ошол кандайдыр бир чоң атасына окшоп темир устачылык жасаганга, жыгачы устачылык жасаганга өтө шыктуу, өтө кызыгат. Акыры ал мектептен куулгандан кийин таятасы анын шыгын түшүнүп туруп, ошол өзүнүн өзү менен кошо ала кетип, ошол ушундай биз дагы балдарыбызды дайыма өзүбүздүн гана сценарий менен, өзүбүздүн гана көрсөткөн, чектеген жолубуз менен гана өнүгүшүн мажбурлайбыз да кээде. Бул болсо ошол баладагы көп мындай бир талантты, касиеттерди чектеп коюшу мүмкүн. Мен ойлойм, ар бир ата эне эң биринчи ошол баланы индивид катары, ал да жашоого бир кайталангысы келген адам катары ошондой кабыл алып, ага болсо керек болсо колдоо көрсөтүп, ошол талантынын ачылышына колдоо көрсөтсө гана ошол бала, менин оюмча, турмуштан өз ордун табат. Бул өзүнүн талантына, шыгына жараша бул дүйнөнүн кандайдыр өнүгүшүнө, жакшырышына өз салымын кошот деп ойлойм. Рахмат, эжеке. Буюрса дагы вебинардын ортосунда дагы сизге суроолор болсо, дагы өзүңүздүн оюңузду бөлүшөсүз. Анда кийинки сөз кезегини, Чолпон эжеке, сизге берсек. Микрофонду жандырып алыңыз, Чолпон эже. Чолпон эже, микрофон. Звугуңуз чыккан жок. Звук, звук, звук. Чолпон эже, звугуңузду. Организатор күйгүзүп койсун да. Чолпон эже, звугуңуз угулбай атат. Акын байке, карап коесузбу? Сиз күйгүзүп койсоңуз болобу? Азыр карап атам. Кетип атат. А, болду эми. Чолпон эже, сүйлөңүзчү. Жок, өчүп калды, өчүп калды. Эми угулду? Эми иштеди, угулду, угулду, ооба. Иштеди. Иштеди, сүйлөңүз. Уланта бериңиз, эжеке. Кутман кеч баарыңыздарга, абдан кубанычтабыз, кубанычтабыз. Кутман кеч уюштуруучуларга, Ыйык ата журттун мырзалары, Акынбек мырза. Абдан жакшы болду баарлашуу. Мына сиз баскан из менен балаңыз басат деген абдан жакшы тема. Бул деген актуалдуу тема, кайсы убакта болсо дагы бул актуалдуу тема да. Бул ата бабалардан бери келаткан ушундай бир из да, мына артыңда из калсын дегендей. Из калса, ошол из менен басат, из калбаса, кайсы из менен басат деген биздин ата бабаларыбыздын бир айткан сөзү бар да. Зинакан эжебизге терең ыраазычылык. Зинакан эжебиз бир чыгармачылык жактан дагы абдан бай адам, тажрыйбалуу. Биз сизди баягы «Кубан бөбөк» деген конкурска катышып, жеңүүчү болуп, ушул жыйнакка кирген чыгармаларыңыздан бери билебиз, ага чейинки, андан кийинки дагы дегендей. Ошон үчүн сиздин дагы иштей турган, сиз менен биздин иштей турган жумуштарыбыз абдан көп. Ата эне катары, педагог катары, чыгармачыл адам катары. Анан Зинакан эженин сөзүн улай. Ушул теманы улайт. Жана бала чактагы тарбия дедиңиз, бул абдан туура. Бала чактагы тарбия, мисалы, жапондордун мисалында эмне үчүн Жапонияда 10 жашка чейин жалаң өздөрүнүн улуттук гана салты менен, өзгөчөлүктөрү менен, каадасы менен тарбиялайт? Бул эң туура экен. Көрсө, 10 жашка чейин бала ошол улуттук өзгөчөлүктөрүн, салттарын сиңиргенден кийин анан башка улуттун, башка тилдерди кабыл алат экен. Тилекке каршы, бизде андай болбой атпайбы. Ошол бала чактагы тарбия. Биз деле, мисалы, айтабыз го, биз бала чакта анча эле, апабыз минтчү эле, чоң атебиз мынтип айтчу эле, мынтпе дечү эле деп. Көрдүңүзбү? Көрсө, ошол бала чактагы нерсе ошол баланын канына көбүрөөк сиңет экен да. Анан экинчиден, жана айттыңыз, ошо Зинакан эженин жан дүйнөнүн жалгыздыгы деп. Чынында эле биздин балдарыбыздын жан дүйнөнүн жалгыздыгы болот экен да. Кандай жалгыздык? Жана сиз айтпадыңызбы, бук болуп калат экен деп. Ошол бугун чыгарбай калат экен. Биз бугун чыгарайын десе дагы, биз ошого мүмкүнчүлүк бербейт экенбиз. Мисалы, ошол бала таарынып, бир нерсеге таарынып, бук болуп ыйлагысы келип атса дагы, биз ошол ыйлаганга дагы мүмкүнчүлүк бербейт экенбиз. Биз: «Басыл, ыйлабаганың, үнүңдү чыгарба». Бул дагы, көрсө, психологиялык жактан бул туура эмес экен. Бала ошол бугун чыгарыш керек экен. Бугун чыгарыш үчүн эмне кылыш керек экен? Ыйлагысы келсе, ыйлаш керек экен, ойногусу келсе, ойнош керек экен, эгер ал таттуу жегиси келсе, таттуу жеш керек экен. Мына, бук деген ошол. Бук десе эле бир баягы көз жаш эмес ал деген. Ошол бир нерсеге көзү тоюш керек экен, каныш керек экен. Оюнга тоюш керек, тамакка тоюш керек, таттуу нерселерге тоюш керек, оюнчукка тоюш керек дегендей. Эми оюнчук дагы өзүнчө бир маселе. Психологиялык жактан оюнчуктун да түрлөрү бар: баланын оң таасир бере турган жана терс таасир бере турган. Андан кийин ошол биз балдарды жанагы сиз айткандай жалгыздык кылбашыбыз керек. Дайыма мамилелешүү, сүйлөшүү, баарлашуу, аны менен деген диалог, маектешүү, ошол балдардын эмне билгиси келип атат. Ошол бала кезинде эле. Эми балдардын дагы жанагы жаш категориясына бөлүнөт да, төрөлгөндөн баштап: ымыркай, наристе, бөбөк, өспүрүм, анан кийин жанагындай жаш өспүрүм, селки, секелек, бийке, бийкеч деген сыяктуу. Ушул ар бир жаш категориясына байланыштуу, ошол жаш курагына байланыштуу биз туура мамиле кылышыбыз керек, туура тарбия беришибиз керек экен. А тилекке каршы, биз аны билбейбиз да, кайсы категорияда кандай мамиле кылышыбыз керек экенин. Аны мен дагы кийин бул темага, ушул сөзгө дагы кайрылам. Андан кийин Зинакан эжебиз айтты жанагындай күндөлүк деп. Туура, күндөлүк жазыш керек. Балдарды ошол күндөлүк жазганга, тескерисинче, кээ бир ата энелер бар, күндөлүк жазбай, жазба, бул эмне, тигиндей, мындай. Биздин деле ошол, Зинакан эже, сиз менен биз замандаш болуп, баягы союз убагында көрүп калганбыз э, күндөлүк жазган бир өзүнчө мода болчу. Азыр билбейм, күндөлүк жазгандарды көрбөйбүз, телефон деген бир ордуна келип калбадыбы. Бирок күндөлүк жазганга биз ошол балдарды тарбиялашыбыз керек да. Күндөлүк деген бул жакшы нерсе. Жакшы күндөрдү, эсте кала турган күндөрдү, майрамдарды, туулган күндөрдү же ата энесине майрамга, ошол үй бүлөгө байланыштуу нерселерди жазып коюш керек. Мисалы, ошол баланын бир сүйүнүчүн, окуудагы, мектептеги, коомдук иштердеги же болбосо бир спортко катышып, сиз жана сөз кылып кеттиңиз, же бир ушундай бир жакшы, өзүнүн шыгына байланыштуу бир жакшы нерсеге катышканда бир биринчи ийгилиги сүрөттөрү менен коштоло турган күндөлүктөрдү жазыш керек. Эгер жанагы, эгер сиздер билсеңиздер, баарыңыздар эле билесиздер, чыгармачыл адамдарсыздар, ушул эле белгилүү кыргыз эл акыны Шайлообек Дүйшеев агайыбыздын жана «Агындылар» деген чыгармасынын бир 80 пайызы күндөлүктөн турат. Ал ошол тээ балалык кездеги бир жакшы урунттуу окуялары, чоң энеси болгону менен болгон нерселер, мектептеги бир жакшы нерселер, күлкүлүү окуялар, ошолорду жазып жазып отуруп эле, анан ал бир чыгарма болуп калып атпайбы, «Агындылар» деген. Азыр кандай эл талашып окуп атат. Көрсө, ошол күндөлүк экен да. Ошол күндөлүк балдарды бир чыгармачылык нерсеге түрткү берет экен. Ошого бир жазып отуруп эле, анан кийин кантип өзү бир чыгармачыл нерсеге бир кириптир болуп калганын өзү дагы билбей калат экен да. Ошол сиз күндөлүктү айтып атып, анан жана айттыңыз, бир 15 жаш деп, жана жаш өзгөчөлүктөрүн айтып кетпедиңизби. Анан энелер жөнүндө айттыңыз, тажрыйба деп. Ооба, туура, энелерибиз тажрыйба. Эгер энелерибиз тажрыйбасы болсо, сиз айткандай, бала чагында бир бешигирин укса, балдар оюнун билсе, бир жаңылмач, бир элдик фольклор, этнопедагогика, этно оюндарды билсе. Ал бир нерсе береби баласына? А бербесе, ал жаш ата эне эмне берет баласына дегендей. Сиз жана айтып кеттиңиз сөзүңүздө, жанагы энелик тажрыйба деп. Ошол көрсө деген, азыркы учурда менин көз карашымда, балдарды эмес, ошол энелердин өзүн тарбиялаш, жаш энелерди тарбиялаш керек окшойт да. Себеби могу 90-жылдарда союз тараган мезгилден кийин ушул бир вакуум болуп калбадыбы 30 жыл. Ошол кездерде биздин энелерибиз азыр эне болуп калды да, балдар окуп калды. Алар эмнени окуду, эмнени билди дегендей. Макул, союз убагындагы башка идеология, башка саясат болчу. А ошондон берки энелердин сандыгында эмне бар болду экен? Илими барбы, билими барбы, тажрыйбасы барбы? Ошолор жанагы балдар фольклорун билеби, этнопедагогиканы окуганбы, психология деген предметти окуганбы? Аны бир кудайдын өзү билет. Анан сиз жанагы айткандай, 15 жаш, 15 жашка чейинки дагы бар да. Жанагы бизде притча болуп калган, хикая болуп калган бар го: психологко келип, «Менин балам 3 жашка чыкты, мен кандай тарбия берем?» десе, айтат го: «3 жаш, 3 жашка кечигиптирсиз» дегендей. Демек, ал деген баланы тарбиялаш эмне, ал жана түйүлдүк кезиндеги, ушул түйүлдүк пайда болгондон баштап эненин өзүн тарбиялаш керек экен да. Физикалык жактан, психологиялык жактан, анын ден соолугу жагынан тарбиялаш керек экен да. Ошол түйүлдүк пайда болгондон баштап эне деген туура тамактанганын билиш керек, тиги кыжырын келтирбеш керек, урушпаш керек, жакшы нерселерди окуш керек, китептерди окуш керек, илим алыш керек, билим алыш керек. Ал ошол деген көрсө түйүлдүккө берилет турбайбы. Бул медициналык жактан деле бул тастыкталган. А педагогикада айтылат: 5 жашка чейин сен баланын кулусуң дейт. Себеби 5 жашка чейин биз баланын оозунан эмне чыкса, баарын аткарат экенбиз. Ал ыйлап атып эле ошол бизге ошол нерсенин баарын аткарттырып алат экен, жасаттырып алат экен. Жейм дегенин жейт, алдырам дегенин алат, саттырам дегенин саттырып алат дегендей. Башкача айтканда, 5 жашка чейин биз анын оозунан эмне чыкса, баарын аткарат экенбиз. А 5 жаштан 10 жашка чейин бала сенин кулуң болуш керек дейт. Себеби 10 жашка чейин ал колдорго жарап калды: алып кел, жууп кел, барып кел, жасап кой, кылып кой, тиги бир майда чүйдө үйдөгү жумуштарга ал кол арага жарап калды деген сөз бар да кыргыздарда, кол арага жарап калды деген сөз. Ошол 10 жашка чейин биз аны ошентип тарбиялашыбыз керек экен. Антип кой, сенин колуңан келет, жасап коесуң, аткарып коесуң, азаматсың. Аткаргандан кийин аны сөзсүз макташ керек: «Азаматсың, ой, азамат, сен менин жардамчысың, кол арага жарап калган турбайсыңбы, түшүнүп калган турбайсыңбы». Биз тилекке каршы ошондой сөздөрдү айтпайбыз да. Туура эмес кылса, урушабыз, дагы бир жаман сөздөрдү айтабыз жана башка, жана башка. Эми бул дагы өзүнчө эле. А 10 жаштан 15 жашка чейин сен үлгүсүң дейт. Сен жетелеп жүрүп тарбияла дейт, ээрчитип жүрүп тарбияла дейт. Бул кандай? Жакшы жерлерге алып барыш керек, жакшы жерлерге чогуу барыш керек: жумушуңузгабы, майрамдаргабы, бир иш чараларгабы. Бир болот го эми, көп иш чаралар бар да, маданий, үй бүлөлүк же болбосо бир башка масштабта, мектептин деңгээлинде же ошол сиздин жумушуңуздун деңгээлиндеги. Эми ар бирибиздин жумушубуз ар башка. Ошентип биз 10 жаштан 15 жашка чейин аны жетелеп жүрүп тарбиялайт экенбиз. Башкача айтканда, биз аларга үлгү болушубуз керек экен да. Себеби 10 жаштан 15 жаш аларга акыл эс кирип калды, баягы балакатка жетип калды, мүчөл жашка келди, секелек селпи куракка келди, өспүрүм куракка келди, жанагы айтып атпайбызбы, өткөл мезгили келди. Ошондо биз аны жетелеп жүрүп, жакшы жерлерге алып барып, үлгү болот. Анан алар ойлойт экен: «А, менин атам ушундай жакшы жерде иштейт турбайбы, менин атам менен апам мындай жакшы жерде иштейт турбайбы, анын достору мындай экен, анын кесиптештери мындай экен, анын иши аябай жооптуу экен, анын иши маанилүү экен, жоопкерчиликтүү экен» деген баланын аң сезиминде ошол ойноп калат экен 15 жашка чейин. А биз болсо эмне айтабыз? «Барбайсың, сага эмне бар, кереги жок, отур үйдө» деген сыяктуу. А ошол мезгилде баланын ээрчигиси келет экен, көргүсү келет экен, кызыктар болот экен биздин жумушубузга, биздин барган жерибизге, биздин кылган ишибизге. А биз ошол кезде тескерисинче тыйып коет экенбиз: «Сага эмне жок, эмне бар?» Анан тигиндей мындай кулжураба деп, жаман сөздөр ушинтип токтотуп коет экенбиз. Ошентип балабыз кантип 15 жашка келгенин билбей калабыз. А 15 жашка чыкканда педагогикада айтат: же бала сенин досуң, же касың, же аны менен дос болосуң, же кас болосуң дегендей. А 15 жашка чыкканда ал жүр десең да ээрчибейт, бас десең да баспайт. Себеби ал деген ал мезгилден өтүп кетти да, ал чоңоюп калды, ал өз алдынчалыкка келип калды. А 15 жашка келгенде биз аны тыйып, антпе, минтпе, тигинтпе деп, анан элдин балдары менен салыштырып баштайт: тигинин баласын кара, мунун баласын карачы, ана баланчанын баласы түгүнчө. Бул эң туура эмес экен. Биздин жанагы, биз жана этнопедагогика деп айтабыз, бирок ошол эле убакта педагогикалык жактан, психологиялык жактан ошол бирөөнүн баласына, кошунанын баласына, туугандардын баласына салыштырган бул абдан туура эмес экен да. Ошондо биз баланы жанагынтип басымдап экенбиз да: карачы тигинин баласын, карачы мунун кызын тиги. А 15 жашка чыкканда, 16га чыкканда ал деген чоң өз алдынчалыкка келип калды да. Ал ансыз деле ээчибей, ээчигиси келбей, себеби ал кызыксыз, анын кызыгуулары башка нерсе болуп калды. А ээчиген убакта биз аны ээчитпей койдук, жанагындай сөздөрдү айтып дегендей. Ошон үчүн жанагындай 5 жаш, 10 жаш, 15 жаш. 15 жашка келгенде же сен анын досусуң, же казысың. А 15 жашка келгенде аны менен чоң адам катары эсептешип: сенин оюң кандай, кандай деп ойлойсуң, айтып көрчү, сенин оюңду билгим келип атат, сен чоңоюп калдың деген сөздөрдү айтпайбыз деле. Эми айткандар деле бар, бирок тилекке каршы биз жаңылабыз да. Жанагы сиз айткан энелик тажрыйба деген, энелик тажрыйбабыз болбосо ошондой да. Жана башында айтпадыңызбы, бала чак кезинде биздин ата энебиз да андай нерселерди кылган эмеспиз да. А кылбаса, биз деле ошону кылбайт экенбиз да. Көрсө, ошол сиз айткандай, башында туура баштадыңыз, бала чак кезинен ошол туура болушубуз керек экен да. Анан жана айттыңыз, генетика деген терминди айттыңыз. Генетика деген баягы канында бар деп коет да кыргыздарда, анан дээринде бар дейт. Эми дээринде бар, албетте, жанагы дээринде деген сөз бул жанагы кыргыздарга тиешелүү бир кут касиет дегендей да. Ата жагынан келет экен, эне жагынан келет экен. Анан айтасыз, чоң атасын тартып мындай болуптур же болбосо тай атасын тартып тиги комузчу болду, анан кийин чоң апасын тартып тиги тикмечи, бычмачы болду дегендей. Бул ошол жанагы канынан келаткан нерсе да. Ошону дагы биз көңүл бурбайт экенбиз. Ошол сиз айткандай, ошо бала чак кезинде, 5 жашында, 10 жашында бала эмнеге кызыгат, колунан эмне келет деген сыяктуу нерселерге. Анан айттыңыз жанагындай мажбурлап деп, анан мен айтканды кылыш керек, мен айткан нерсени жасаш керек деген. Жок, ал 15ке чыккандан кийин аны эсептешиш керек экен. Ал деген паспорт алганга жетишип калды, ал деген кесипке ээ боло турганга келип калды, аны менен эсептешиш керек. Анан 16, 15 жашка келгенде ага эркиндик бериш керек экен да, чектебеш керек экен. Анын кылган ишин макташ керек: ой, азамат турбайсыңбы, ага кандай деген сыяктуу. А биз ага чейинки, ошо 16 жашка чейинки нерселердин баарын, убакыттын баарын уктуруп салып атпайбызбы, жанагындай эсептешпей. Дээринде эмне бар, кайсы жагынан келип атат, кут, ата жагынанбы, эне жагынанбы дегендей. Ал өзүнчө бир жакшы нерсе, бул кыргыздарга эле белгилей турган бул кут касиет деген нерсе да. Кыргыздарда ушундай баардыгы касиеттүү, бирок ошол касиетти таппай атабыз да. Бул кайсы жагынан касиет болот? Ырчылык жагынанбы, чыгармачылыкпы, жазуучулукпу, математикабы, кол өнөрчүлүкпү же болбосо бир оюндар жагынанбы, дене тарбия жагынанбы, илим жагынанбы, билим жагынанбы дегендей. Биз аны билбей атпайбызбы. Ошо сиз айткандай, эгер ата энеси аны укпаса, билбесе, билими жок болсо, аны аяктабастан ал нерсени сурайт. Анан ошо сиз айттыңыз жанагындай устакана деп. Устакана ким? Устакана бизбиз да, ата энебиз да устакана, биз устаканабыз. Ошол устаканадан жакшы бир нерсе чыгарышыбыз керек. Жакшы нерсе эмне? Баягы уядан эмнени көрсө, учканда ошону алат деген нерсе да. Анан ошол айткым келип атат, бала төрөлгөндөн баштап эле бул касиет берилген. А ошол касиетти биз, ата эне, билишибиз керек экен, көрүшүбүз керек. Бул касиет кайсы жагынан келди? Ата жагынан келип атабы же эне жагынан келип атабы? Ата жагында кандай касиеттер, аны изилдешибиз керек. Эне жагында кандай касиеттер бар, аны эгер ата эне аны билбесе, каяктан балага берет ал касиетти, каяктан билет? Ошон үчүн жанагы сиз айткандай, мажбурлоо бул тарбиялоо эмес. Ошон үчүн мен айтат элем, жанагы биз акын жазуучулардын өмүр баяндарын окуганда, эмне, көпчүлүгүндө эле энеси жамакчы болгон, энеси жумокчу болгон, анан энеси деген. Эми акын жазуучулардын баарынын эле өмүр баяндары ошондой го, эне жагынан. Эгер ата жагынан болсо, анан атасы баягы устачылык менен алектенген, анан кол өнөрчү болгон, анан эр чапкан, анан тиги бу, анан табыпчы болгон, тамырчы болгон деген сөз. А көпчүлүгү эне жактан болуп атпайбы. Ошон үчүн айтат да, эне сүтү менен, эне тил дегендин баары. Ошон үчүн мен сунуш кылат элем, мореки, эгер жаш ата энелерге болсо, балдар адабият, эл адабият сериясы, балдар фольклору деген, буякта баардык нерсе бар. Ошол бешик ырынан баштап, бешик ыры, макал лакаптар, мына биздин философиябыз, макал лакаптар, бешик ыры, Макал лакаптар, оюндар. Биз мындай эле жалпы жөн айтып атабыз макал лакаптар, а макал лакаптардын өзүнүн тематикасы бар. Бешик ырлар, улуттук оюндар деп атабыз, анын дагы өзүнүн тематикасы бар. Акыл оюндары, өспүрүмдөр оюндары, кыз оюндары, ат оюндары деген сыяктуу. А биз оюндар деп эле коебуз жалпы жонунда. Алардын жаш өзгөчөлүгүнө жараша оюндар бар да. Мисалы, кыздар ойной турган оюндарды балдар ойнобоюш керек. Мисалы, ат оюндарын кыздар ойнобойт да, мисалы. Ошондой сыяктуу. Эми биякта аябай көп нерсе бар. Мен ошо сунуш кылат элем жаш ата энелерге: мындай окуш керек, илим алыш керек, билим алыш. Билим бизде бар, а бирок илим жок болуп атпайбы. Ошол илимди каяктан алабыз? Жана каныбыздан келаткан касиет деген терминди айткым келип атат да. Ошо касиет илгери эмне кылган? Жанагы биз адабияттардан, тарыхтан билебиз да, илгери деле мастер класстар болгон экен, бирок мастер класс деген терминди билишкен эмес. Жанагы акындарыбыз, жарчыларыбыз, төкмөлөрүбүз деген бири бирине ээрчитип жүрүп эле той аштарга жарчылар көрсө, ошол эле мастер класс болгон турбайбы. А мастер класс деген термин болгон эмес да. Азыр эле мастер класс мода болуп калып атпайбы ошол сөз. А көрсө бизде болуптур. А бизде эмне, ал оозеки сакталып келген, жазма жазылган эмес, куйма кулак болгонбуз. Укканыбызды эле көрүп алып эле жасаганбыз. Кол өнөрчүлүктө эмне көрсөк, ошону көрүп алып эле жасай берген, аны кагаз бетине түшүргөн. Азыр эле биз кагазга ишенип калдык, видеого ишенип калдык, интернетке ишенип калдык деген сыяктуу. Ошол сыяктуу, мисалы, эме окуй турган эмелер, адабияттар абдан көп. Мен ошол бир экөөнү эле айтып атам. Ушу балдар фольклору, этнопедагогика деп, жанагындай тыюулар, салттар, каадалар, антпеш керек, мынтпеш керек, кызга 40 үйдөн тыюу, жанагындай ата энеге акарат кылба, эмне, караңгыда сыртка чыкпа, сууга түкүрбө, эмне деген сыяктуу нерселердин баары эле оозеки сакталып келген да. А бирок биз ошону балдарга айткан менен, эмнеге десе, ошого деп коебуз да, анын ар жагын түшүндүрүп бербейбиз. Ошон үчүн аны терең түшүндүрүп берип, мына илим деген ошол да. Ата эне ошол балага тарбияды берерден мурда өзү билимдүү, билими бар, илимдүү болуш керек деп ойлойм да. Ошол илим каякта жатат? Биздин салтта, биздин адатыбызда, үрп адатыбызда, жөрөлгөдө жатат. Бала төрөлгөндөн баштап, ал жанагы 1 жашка чыгат, шотой, анан сүннөт болот, анан кийин балакатка жетет, анан кийин өспүрүм куракка жетет, анан кийин үй бүлө курганга келет. Ошондогу жөрөлгөлөр, анан тетип өлгөнгө чейинки жазылбаган эрежелер салттарыбыздын, ошонун баары ошол баланы тарбиялайт. Биз ошол нерсени өзүбүз билбесек, эмнени беребиз? А билген нерсебизди айтсак балдарга, ошол мыйзам, ошол нерсе. Анан жана сиз айткандай, айтат апабыз, бала чак кезде мынтип айтчы, чоң энебиз антип айтчы, мынтип айтчы, мынтпе дечи, муну кылба дечи деген жанагындай тыюулар, жөрөлгөлөрдүн баары бул этнопедагогика. Ошол педагогикага таянып иш кылышыбыз керек деп менин сунушум сиздерге ушундай. Рахмат, эжеке. Албетте, ушул сиздин айткан, Зинакан эжекенин айткан, сиздин айткан пикирлерди сөзсүз түрдө биз ишке ашырсак, албетте, Кудай буюрса, келечек муунга жакшы тарбия беребиз деген үмүттөбүз. Анда кийинки биздин спикерибиз, ошо биз өзүбүз сыйлаган жаш доктор Кыялбек Ахматов агайыбыз да. Анда, агай, сөз кезеги сизде. Мүмкүн болсо, суроолорду, агайдын семинарынан кийин суроолор болсо, ар ким өзүнүн ой пикирини, кеңешини айтып, активдүү катышсак дагы жакшы болот. Агай, сизди угуп атам. Отурат дагы бир топ инсандар бар экен. Мына ушу сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Анан бул бала тарбиясы жаатында сиздердин эмгегиңиздер чоң, сиздердин кеп кеңешиңиздерди көп угушубуз керек. Мына Капыр агай, эне азыр эки кесиптешим тең ушу энелер мектеби жөнүндө мындай кыргыз элиндеги көп сүйлөдү. Бул жөнүндө ушул Капыр агай чоң эмгек кылып келатат. Ушул кыйла жылдан бери Элет мектебинде туруп, бир нече китептерди жазып, элге журтка жеткирип. Анан Зинакан эже дайыма бул тарбиянын үстүндө келатат. Ар бир жазган чыгармасы чоң тарбия. Мына ошол чыгармалар аркылуу көптөгөн жаш ата энелерди тарбиялап келатат. Анан эми биз өзүбүздүн болгону педагог катары тажрыйбадан алган. Даярдангандан баштап өзүндө бала тарбиялоодогу баардык керектүү нерселерди биринчи өзү билиш керек да. Энелер айтпайбы, боюнда бар кезде эле эң бир жакшы нерселерди ойлоп, тургай аллей ырын ырдап. Жакшы кооз нерселерди көрүп, өзүн дайыма мындай жай, өзүн баягындай ачууланбай, күчүркөнбөй, өзүнүн ден соолугуна караш керек деп. Чындыгында, мына АЛДР боюнча бала эмне үчүн кичинекей кезде, төрөлгөндөн баштап эле бооруңа кысып алдейлесең, ушунчалык көчүлүп уктап кетет да. Балага ушул АЛДРнын касиети өтө чоң. Анан кийин мен кайсы бир жылдары менин балдарым 5 жашка чейин эле алдейлечи дейт эле да. 5 жашка чейин мени алдей айтыңчы, алдей кылыңчы дейт эле. Анан кийин карасам, АЛДРында бир баягы мурдакы баягы «Аппак бөпөм, ак бөпөм, ак бешикке жат бөпөм» деген эле алдейырларын билет экенбиз да. Анан кийин мен өзүм алдейырларын жаза баштадым. Алдейырларын жазып, ошол жарыяласам, абдан көп жаш энелерге жакты да. Биз алдейырларын айтып билбейт экенбиз, бөбөктөрүбүзгө мындай кайсы ырды айтышты билбейт экенбиз деп. Ошо алдейырынын касиети ушунчалык күчтүү экенин, ар бир баланы биринчиден ушунчалык тынчтандырат, экинчиден, ошо менен кошо мээримиңди бересиң, ошо менен кошо өзүңүн улуттук музыкаңын, баягы ата бабабыз салтынан бери, чоң энелерибизден бери келаткан ошол бир мындай маданияттын эмесин, үлгүсүн бересиң да. Анан кийин бала кичинекей кезинен эле, баягы кичинекей кезинен эле ушул өзүбүздүн улуттук баягы маданияттын, улуттук салтыбыздын, каада салтынын элементтерин болсо да тааныштырып туруш керек да. Мисалы, кичинекей эркек балдар болсо, эркек киши мынтип отурат, мырза отуруш болуш керек, мынтип саламдаш керек, улуу адам эшиктен киргенде ордунан тура калып жол бериш керек. Ушундай бир этнопедагогиканын элементтерин кичинекей кезинен сиңирсе, анан кийин ал, демек, ошол өзүбүздүн элде мындай жугуп батып жашап кете турган балдар болот да. Кийин ошолорго мүмкүн ошол эл журтка лидер боло турган балдар болот. Кнопканы басып, «Сделать организатор» деген бар. Кыялбек, баштадыңбы? Ооба, жыйынтыктап кое бериңиз. Бүттүңүз беле, эже? Андан кийин жок, мен да бир кичине жыйынтыктап коеюн. Анан ошол эме адам, эгерде эне өзү ошол өзүнүн улуттук маданиятын билбесе, искусствосун билбесе, өзүбүздүн каада салттарды билбесе, өзүбүздүн этикаларды билбесе, баласына бере албайт да. Мына ошол эң биринчи берген тарбиясы ошол болуш керек, өзүбүздүн улуттук маданият болуш керек, тарбия болуш керек, элдик тарбия болуш керек. Ушуну кичинекей кезинен баланы көнүктүрүп машыктырсаң, кийин бала өзүбүздүн баягы эл жерибизде адамдардын арасында мындай өзүнүн ишенимдүү, анан кийин өзүнүн канында бар экенин, дилинде бар экенин сезет. Рахмат. Рахмат, Зинакан эже. Кечирим сурайбыз, баягы эме ушундай техникалык мүчүлүштүктөр болуп турат интернетке да байланыштуу. Үнүм угулуп атабы? Угулуп атат, угулуп атат, жакшы көрүнүп атат. «Сиз баскан из менен балаңыз басат» деген темада сөз учугун улай берели. Алла Таала эч бир баланы жаман болсун деп жаратпайт экен. Аны жаман кыла турган баланын жан дүйнөсүн түшүнбөгөн ата эне, күчтөп берилген пайдасыз билим жана жаман коом болуп эсептелет экен. Анан улуулары тарбиялуу болбогон коомдо балдардын тарбиялуу болушу мүмкүн эмес деген да бир жакшы сөз бар. Баары улууларга байланыштуу болот экен. Мен ушул суроону, «Бала тарбиясы дегенибиз эмне?» деген суроону көп берем да ата энелерге. Бирок түрдүү жоопторду угам. Кээ бир жооптор мени кубантса, кээ бири таң калтырды да. Ошол суроону сурап, ата энелер менен маектешкенде байкаганым, коомдо бала тарбиясына али маани бербеген адамдар көп кездешет экен. Алардын айта турганы: «Баламдын курсагы ток, кийими бүтүн, башка эмне жасашым керек?» дегенден чыга алышпайт да. Же ата энелерибиз баланын материалдык муктаждыгын канааттандырууну бала тарбиясы деп ойлойт. Баламдын курсагын тойгозсом, жакшы кийиндирсем, элден калбасын деп колуна смартфон карматсам, мен ата энелик милдетимди аткарган болом деген ойду көптөгөн ата энелерден байкадым да. Бирок мен бул пикирге кошулбайт элем, себеби бала бир гана материядан турбайт. Сиз көрүп жүргөн баланын сырткы келбети менен денесинен бөлөк, анын ички сезимдери менен жан дүйнөсү бар. Эгер сезимдерине көңүл бөлбөй, ички жан дүйнөсүнө үңүлүп карабасак, анда биз бала тарбиясын толук түшүндүк деп айта албайбыз. Ошондуктан бала тарбиясы толук кандуу болуш үчүн. Баланын материалдык муктаждыктарын камсыздандыруу менен катар анын сезимдерин түшүнүп, ички жан дүйнөсүндө болуп жаткан өзгөрүүлөрдү байкап отуруубуз керек да. Сезимдерге көңүл бөлүү, сезимдерин түшүнүү дегенибиз балдардын эмне сезгенин, эмне ойлогонун, кандай абалда болгонун түшүнүүгө тырышуу. Же биз айткан сөзүбүз, иш аракеттерибиз, кээде мимикаларыбыз анын сезимдерин жаралап алган жокпу? Баланын көңүлүн түшүндүрүп, ал өзүн керексиз, баланын көңүлүн түшүрүп, ал өзүн керексиз, жеткиликсиз, күнөөлүү сезип калган жокпу? Мына ушуларга өзгөчө көңүл буруубуз шарт. Себеби элибизде «Айтылган сөз – атылган ок» деген керемет сөз бар экенин өтө жакшы билесиз. Эми ойлонуп көрүңүзчү, биздин аткан огубуз, баягы сүйлөгөн сөзүбүз да, балабыздын жүрөгүнө кадалып калган жокпу? Биздин көп жагдайда маани бербей айта салган сөздөрүбүз балдарыбыздын жүрөгүн жаралап, сезимдерин суутары жашыруун эмес. Ошол сөздөрүбүз аркылуу бала өзүн кадырсыз, бактысыз сезип калат экен да. Бирок тилекке каршы, кээ бир кишилердин баланын сезимине көңүл бөлүү мындай турсун, баланы адам сындуу көрбөгөнүн байкайбыз. Алар «Бала го, ал эмне билет дейсиң, эмне түшүнөт дейсиң?» деп оозуна келгенин айтат же оюна келгенин айтат да. Деген менен балдарыбыздын өтө мыкты байкоочу экенин эстен чыгарбообуз кажет. Алар биздин ар бир айткан сөзүбүз менен иштеген аракеттерибизди байкап, өзүнүн аң сезимине сиңире берет. Ошондуктан, урматтуу ата энелер, оозубуздан чыккан ар бир сөзүбүз менен иштеген иш аракетибизге маани берели. Ар бир сөзүбүз менен аракеттерибизди сезимди жаралайбы деген ой элегинен өткөрүп туралы. Ал эми ички жан дүйнөгө үңүлүү дегенди түшүндүрүүгө аракеттенели. Ички жан дүйнөгө үңүлүү дегенде ичин жарып жиберип, ичин үңүлүп карай албай турганыбыз белгилүү. Педагогиканын тили менен айтканда, ички жан дүйнөгө үңүлүү дегенибиз бала менен сүйлөшүү, аны жакшы уга алуу. Негизинен баланын материалдык муктаждыгын камсыздоо баланын башкы муктаждыгы эмес да. Оор тийсе да айтайын, материалдык муктаждыкты камсыздоо баланын эмес, ата эненин өзүмчүлдүк муктаждыгы. Биз өзүбүздүн аброюбуз, өзүбүздүн уятыбыз, ансыз да материалдык муктаждыкты камсыздайбыз. Коомдо каныбызга сиңген «Эл эмне дейт» деген түшүнүктүн таягын жебөө үчүн балдарыбызды кийиндирип, бар жакшылыгыбызды арнайбыз. Чөнтөгүбүзгө оор келсе да, көчтөн калбасын деп эң кымбат смартфонду алып беребиз. Же «Паланчанын баласы ачка жүрөт, түкүнчөнүн баласынын кийген кийимин карачы, бир телефон алып берүүгө мүмкүнчүлүгү жетпедиби?» деген сыяктуу сөздөрдөн ошончолук корккондуктан, карызга батсак да, балабыздын материалдык муктаждыгын толук канааттандырууга тырышабыз. Өзүңүз да байкаганыңыздай, бул жерде балага караганда өзүбүздүн аброюбузду көбүрөөк ойлойбуз. «Балама барымды берип жатам» деп өзүбүздү алдайбыз, бирок баланын күткөнү ал эмес. Эгер балаңызга чынында эле барыңызды арнагыңыз келсе, анда сүйүүңүздү жана убактыңызды арнаңыз. А баланы тарбиялоо дегенибиз бул чоң өнөр. Ал өнөргө ээ болуу үчүн ар бир ата эне издениш керек. Менин оюмча, ар бир ата эне айына бир жолу бала тарбиясына байланыштуу бир китеп окушу керек. Тилекке каршы, биздин өзүмчүлдүк аракеттерибиз ошону менен чектелбейт. Менин байкаганым, бала менен карым катнашта ата энелер өзүмчүлдүк аракеттерге өтө көп моюн сунуп коет. Өзүмчүлдүк аракет дегенибиз өзүбүздүн напсибизди баланын сезимдеринен, жашына ылайык муктаждыктарынан жогору коюу деген сөз. Мисалы, балаңыз сизден сезимтал колдоо күткөн кезде «Чарчап турам, ишим көп» сыяктуу сөздөрдүн артына жашырынып, Инстаграм карооңуз же болбосо сыналгы көрүүңүз, смартфонду балаңыздан жогору койгонуңуз десек болот да. «Чарчап турам» деп көңүл бурбайсыз да. Жыйынтыктап айтканда, эгер балаңыздын келечегин жаркын кылгыңыз келсе, анын материалдык муктаждыктарына гана көңүл бөлүү менен чектелбей, сезимдерине, жан дүйнөсүнө да көңүл бөлүңүз. Анан ушул ата энелерге бир тапшырма айтып кетет элем да, ручка болсо жазып мүмкүн. Балдарыңар менен карым катыштагы беш өзүмчүлдүк аракетиңизди аныктаңыз да мына вебинардан кийин, өзүмчүлдүк аракетиңизди. Анан ошол жазган жагымсыз аракетиңиз менен күрөшүп, алардан арылууга тырышыңыз. Бул жөнөкөй эле тапшырма. Биз беш өзүбүздүн аракетибизди аныктап алып, анан ошону жоюуга тырышышыбыз керек. Кийинки бир мындай бир тема, суроо: «Бала проблема эмес» деген темада да. Биз бала тарбиясына байланыштуу проблемалардын пайда болушунун башкы себептеринин бири баланы проблема катары көрүүбүз. Ата энелер менен сүйлөшүп калсаңыз, адегенде эле баласынын проблемаларын тизмектеп айта баштайт да. Мисалы, «Балам айтканымды укпайт, Айтканынан кайтпаган кежир, бир ордунда отура албаган шоок сыяктуу маселелерди тизмектеп, баардыгын жоопкерчиликти баласынын мойнуна жүктөп коет да. Бирок бул ата энелердин өздөрүн актап алуу үчүн ойлоп тапкан уламышы деп айтат элем да. Баарын балага жүктөп коюу. Негизи бала проблема эмес. Ар бир ата эне «бала проблема эмес» деген сүйлөмдү акылына сиңирип, жон териси менен сезүүсү жана кабыл алуусу керек. Ар бир ата эне ушул сүйлөмдү унутпай, ар дайым эсинде сактаса, бала тарбиясына тиешелүү көптөгөн проблемалар башталбай жатып өзүнөн өзү чечилер эле да. Ооба, бала кичинекей кезинде кылыктары өзүнө тартып турганда, эч бир ата эне баласын проблема катары деп айтпайт да. Деген менен баланын жашы чоңойгон сайын өзүнүн ою менен каалоосу пайда болуп, кээде бул каалоолору ата энесинин каалоолоруна каршы келип, пикир келишпестиктер башталган кезде же мектеп жашына келип, мектептен чакыртылып, сабагына жана тартибине байланыштуу эскертүүлөрдү ала баштаган кезде ата эне баласын проблема катары кабыл ала баштайт да. Негизи энелер табиятынан сезимтал болгондуктан, чыдабай баласынын проблема экенин бетине да айта баштайт. Баласынын бетине эмне дейт дебейсизби? Баарыбызга тааныш «Сенен чарчадым», «Канымды ичип бүттүң», «Балээ болдуң», «Жүргөн жериң проблема» сыяктуу сөздөр менен баланын өзүн күнөөлүү, керексиз, барксыз сезинүүсүнө түртөт же балага «Сен проблемасың» деген кабар жиберет. Эгер балабызга «Сен проблемасың» деген кабарды көп айта турган болсок, балдарыбызды өзүбүздөн алыстатабыз, баланы өзүнүн жеке аламында жалгызсыратабыз. Бул сөздөрдүн кандай оор экенин жана жүрөгүңүздү кандай жаралай турганын сезгиңиз келсе, бир саамга өзүңүздүн балаңыздын ордуна коюп көрсөңүз өзүңүздү же эмпатия жасап, балаңыздын кандай сезимде болорун сезүүгө тырышыңыз. Мисалы, жумуштан келген жолдошуңуз сизге «Сенен чарчадым, канымды ичип бүттүң, балээ болдуң, ушу сенин проблемаларың бүтпөйт экен да» десе, кандай абалда болор элеңиз? Эч нерсе болбогондой «Керемет, мен жолдошумду чарчаттым, канын ичип жүрөм» деп кубанат белеңиз же тескерисинче маанайыңыз түшүп, иренжип, сүйлөбөй коет белеңиз? Кээде аяк ызы чуу уруш талаш менен уланып кетиши да мүмкүн. Андай болсо, өзүңүзгө жакпаган, сизди капа кылган сөздөр аркылуу балдарыңызды бакытсыз сездирбеңиз. Микрофонду өчүрүп алсаңыздар. Ушул багытта баласына «Сен проблемасың» деген кабарды жибере турган энелер, бул сөздү айтпайын эле дейм, байкабай бирок оозумдан чыгып кетет деп көп актанышат да. Деген менен, урматтуу энелер, силердин эмне дегениңер маанилүү, эмне деген менен, урматтуу энелер, силердин эмне дегениңер маанилүү. Маанилүүсү балаңыздын аны кандай кабыл алуусу да. Эгер балаңыз аны «Сен проблемасың» деп кабыл алган болсо, мына ошондо чыныгы проблема эми башталышы мүмкүн. Эгерде балдарыбызга «Сен проблемасың» деген кабарды көп жибере турган болсок, анда балдарыбыздан өзүбүздү алыстатып алабыз. Ушуну менен катар эле ата энелерге дагы бир тапшырма катары сунуштайт элем. Балдарыңыз түнү уктап жаткан кезде 10 мүнөт тиктеп отуруңуз да, балаңызды, алардын бейкүнөө ары периште сыяктуу экенин дагы бир ирет сезүүгө тырышыңыз. Күндүзү жасаган жаман адаттарын эске түшүрүңүз. Андан кийин эмнени сезгениңизди, ойлогонуңузду жазыңыз. Бул тапшырманы айына бир жолу аткарып турууну суранат элем да. Түшүнүктүү эле болуш керек сиздерге. 10 мүнөт тиктеп туруңуз, анан алардын бейкүнөө, периште сыяктуу экенин эске салууга тырышыңыз. Анан жаман адаттарын күндүзү эстеп көрүңүз. Анан кийин эмне ойлогонуңузду, эмне сезгениңизди жазыңыз. Муну бир ай сайын кайталап турсак дагы жакшы натыйжа берет. Анан дагы кийинки тема: бир балдар сындырат, биз тарбиялайбыз. Үйүңүзгө жапжаңы диван же болбосо аппак килем алдыңыз дейли да. Балаңыз колундагы шоколадты же сокту ага төгүп койсо, эмне кылмаксыз? Албетте, бакырып кыйкырдыңыз, урдуңуз дейли. Муну менен балаңызды тарбиялаган болосузбу? Бул кылыгыңыздан балаңыз кандай сабак чыгарат деп ойлойсуз? Мунун жообун мен айтайын сиздерге. Жансыз буюм адамдан жогору турары, буюмду сындыруунун же кирлетүүнүн жазасы. Адамдын көңүлүн сындырууга караганда оор экендиги баланын аң сезиминде калыптанат. Материалист адамдар мына ушундай пайда болушат. Буюм сындыргандыгы үчүн балаңызга урган таягыңыз анын жүрөгүндөгү буюмга болгон сүйүүнү өөрчүтүүдөн башка эч нерсеге жарабайт. Катаны оңдоонун мындай усулу буюм адамдан жогору турат деген түшүнүктү калыптандырат. Эгерде буюмду эмес, адамды сыйлап урматтаган урпак калтырууну кааласак, диплому бар робот эмес, аң сезимдүү билим адамдарын тарбиялап чыгарууну самасак, балдарыбыздын каталарын кандай усул менен оңдоп жатканыбызга маани беришибиз керек. Медицина тармагында көптөгөн ийгиликтерди багындырган, ачылыштарды жасаган бир окумуштуудан журналист жаратмандыгынын сырын сурайт да, башкалардан айырмаланып турган өзгөчөлүк эмнеде экендигине кызыгат. Окумуштуу мунун сыры 3 жашымда апам экөөбүздүн ортобузда болгон тажрыйбада деп жооп берет. Эми ойлонуп көрүңүздөр, 3 жашында апасы экөө эмне тажрыйба жасады экен? Бул мындай тажрыйба экен. Окумуштуу 2 жашында муздаткычтан сүттү алганы жатканда, идиш колунан тайып, жерге түшүп, жерди сүт каптап калат. Апасы ашканага кирип, ага бакырып кыйкыруунун же уруунун ордуна: «Уулум, абдан сонун ката кылдың. Буга чейин сүттүү көл көргөн эмес элем. Болгон иш болуптур. Бул жерди тазалабай туруп, бир аз ойносок кантет?» — дейт да. Экөө ийилип, сүттү колдору менен шапшып ойношот. Бир канча мүнөттөн кийин апасы: «Уулум, мына ушундай нерсе кылганыңда өзүң тазалап жыйнашың керек экендигин билесиңби? Кандай кылалы? Идиш менен сузуп алалыбы же сүлгү менен арчыйлыбы? Кайсынысы ыңгайлуу?» — дейт. Бала сүлгүнү тандап, биргеликте жерди тазалашат. Андан соң апасы: «Билесиңби, сен эмне үчүн сүттү төгүп алдың? Колдоруң кичинекей болгондуктан бөтөлкөнү бекем кармабадың. Азыр экөөбүз бакчага чыгып, бөтөлкөгө суу толтуруп, аны төкпөстөн ташууну үйрөнөлү», — дейт. Бала эки колдоп бөтөлкөнүн мойнунан бекем кармаса, түшүп кетпестигин үйрөнөт. Кандай мыкты сабак, э, көрдүңүздөрбү? Бул окумуштуу кийинчерээк ката кылуудан коркпоо керектигин үйрөнөт, каталар жаңы нерсени үйрөнүүгө өбөлгө түзөрүн аңдап жетет. Илимий ачылыштарда мына ушундай каталарга барып такалат. Бир тажрыйба ийгиликсиз болгону менен, анда көптөгөн сабактар чыгарылат. Килемдеги дактан улам, дивандагы кирден улам баланы урууга акыбыз жок. Мындай каталарды жоюунун башка пайдалуу жолдору да бар. Бала килемди кирдетет, диванды дак кылат, кийимин жыртат, жыгылат, башын жарат. Сындыруу, төгүп чачуу, жыртуу, дубалдарга жазуу, унутуу, ката кылуу — балалыктын эң негизги өзгөчөлүктөрү. Бүгүнкү балдар — эртеңки чоңдор. Балдар сындырсын, төксүн, биз тарбиялайлы, анткени бала биздин изибизден басат. Өзүбүздүн ата тегибизди билишибиз керек. Жана кыргыздарда бар да, «жети атаңды бил» деген сыяктуу. Эне жагында кандай касиет бар, ата жагында кандай касиет бар, ошону күчөтүшүбүз керек, ошону өөрчүтүшүбүз керек. Эгер биз ошого шарт түзүп берсек, эгер эне жактан, ата жактан келген касиети бар болсо, шарт түзүп берсек, ал эми көп касиет деген түшүнүк, мисалы, сиздер жакшы билесиздер, тарыхты окугансыздар, этнопедагогиканы окугансыздар, баарыңар педагогсуздар, чыгармачыл адамдарсыздар. Анда ал кандай чөйрө болсо дагы, ал чөйрөдөн адашпайт. Эгер ал ошо каны күчтүү жана касиети күчтүү болсо, ал жаман чөйрөдөн дагы өзүн жоготуп койбойт, тескерисинче, жаман чөйрөгө да барбайт андай балдар. Ал тескерисинче, ошондой өзүнө тиешелүү, ошонун өзүнүн кызыкчылыгын өөрчүтө турган, өзүнүн чыгармачылыгын өркүндөтө турган ошондой чөйрөнү издейт. Ошон үчүн менимче, бул деген медицина жактан деле бул тастыкталган, генетика биринчи орунда турат. Анан албетте, эгер жанагындай чөйрөнүн таасири аябай күчтүү боло турган болсо, негатив деп коелучу, терс нерселер, анда албетте ал жанагы касиет тиякталат. Ал касиетин түшүнбөсө, эгер ошол касиет жөнүндө ата эне түшүндүрүп айтып бербесе: «Сенин таяталарың мындай болгон, сенин чоң аталарың мындай болгон, чоң атаң анча эле, чоң апаң мындай болчу, кол өнөрчү болчу, ырчы болчу, дагы бир нерселер жасачу», — деп айтпаса, анда ал деген биз өнүктүрбөсөк ал нерсени, албетте ал деген жанагындай мамилелешүү болбосо, ата эне кызыгып сурабаса, ошону таппаса, ошонун жанагы бир точкасын, бир кульминациясын таппаса, албетте ал жанагындай жаман чөйрөгө барат дагы, албетте биз баланы жоготуп коебуз. Жоготуп коебуз. Ошондуктан жанагы устакана жакшы болуш керек. Биз жакшы ата эне, илимдүү, билимдүү болушубуз керек да. Рахмат чоң. Рахмат. Зина эжеке, сизге дагы бир суроо бар экен Карамат Өмүрзаковго деген Караколдон. «Уядан эмнени көрсө, учканда ошону алат дейт элибизде. Мындан улам мыктынын баласы мыкты чыгат деп кабыл алсак болобу? Ошол эле учурда жакшыдан жаман же жамандан жакшы?» Рахмат. Азыр эле ушул Ушуга сиздин көз карашыңыз дейт эжеке. Рахмат. Азыр эле мына сөз болуп атат, генетика боюнча айтайын. Биринчи, генетика деген өтө күчтүү нерсе экен да. Бул жок дегенде балабыздын жүрүм турумун анын баягы ушунусу 50 пайызы генетикадан алынат экен. Аны эч ким тана албайт, аны эч ким өзгөртө да албайбыз. Бирок андан кийин баланын, ошо Чолпон айым айтты, ушу чөйрөсүнө жараша болот андан кийинки деп. Бирок үй бүлөнү мен бир социологдордун мындай изилдөөсүн окудум эле да. Эгерде бала канчалык көчөнүн тарбиясына көбүрөөк алып, көчөдөгү ар кандай чөйрө, жакшы эмес чөйрөлөргө кошулуп калса дагы, ал баары бир кийин чоңое баштаганда, мындай жетиле баштаганда 70%, тарбиясынын 70 пайызы үй бүлөлүк тарбия жеңип кетет экен баары бирчи. Ошондуктан биз эң биринчи үй бүлөлүк тарбияларга өтө көп мындай көңүл бурушубуз керек, үй бүлөлүк тарбияга. Андан кийин ошондо да көчө кандай жаман чөйрөгө өтүп, үй бүлөнүн пайызы баланы жеңип кетет экен да. Аны кайрадан сактап калышка бизде мүмкүнчүлүк бар экен. Анан бул азыркы суроо алма сабагынан алыс түшпөйт деген мааниде болду окшойт берилген суроо. Чындыгында биз балабыз, өзүбүздө жок нерсени балабыздан талап кыла албайбыз. Эгерде биз өзүбүздө, бала азыр туура айтты мына Кыялбек, эгерде ар бир ата эненин ар бир басканын, сүйлөгөн сөзү, адамдарга болгон мамилеси, турмушка болгон мамилесиби, ишке болгон мамилесиби, бала ошону кичинекей кезинде губка сыяктуу сиңирип турат да. Аны биз атайлап сөз менен, курук сөз, куру насаат айтпай эле, биз өзүбүздүн баскан турганыбыз ал тургай. Биз телевизордон эмнени көрөбүз? Азыркы интернет пайда болду. Интернеттен кайсы берүүлөрдү көрүп атабыз, кайсы программаларды көрүп атабыз, кайсы темада кыз эле сиңирип турат. Мен мисалы кичинекей кезимде, балдардын кичинекей кезинде саякат жөнүндө абдан көп теле берүүлөрдү көрөт элем да, аябай ошону көп көрөт элем. Ошону издеп жүрүп, ошо мени менен көрүшөт эле дагы, кийин экөө тең саякатка ушунчалык кызыккан. Чоң кичинекей балам болсо география сабагына аябай кызыккан. Ушунчалык баарыбыздын кызыкчылыгыбыз бирдей болуп чыкты да, бирдей болуп чыкты. Ошондой эле китепти көп окуйт элем. Балдарым да китеп окуган адам болушту, менден өтүп кетишти. Чындыгында мына 15ке чейин баланы баягы эме кылса болот, мындай көзөмөлдөсө болот да 15ке чейин. А 15тен кийин бала өзүнчө жол менен кетет. 15тен кийин анын өзүнүн кызыкчылыктары, өзүнүн умтулуулары болот. Алар бизди тарбиялай баштайт. Себеби биз деген ата эне баары бир баягы жаңы замандын, жаңы мезгилдин космостой болуп кетет экен. Мына ошондо биз балдарыбызга кулак салып, алардан кеңешип, болбосо алардын мындай тарбиясын таанышыбыз керек да. Таанып, ошолордон кандайдыр бизден алдыга кеткен, бизден жогору өнүккөн кандайдыр инсан катары аларды таанып, алардын тарбиясын алышыбыз керек. Анан ошон үчүн ар бир, мен ойлойм, ата эне өзүндө жок нерсени баладан талап кылба. Балаң кандай болушун кааласаң, биринчи өзүңдү тарбияла. Анан мына эмне үчүн энелер билимдүү болуш керек? Аталарго эми көбүнчө ишине байланыштуу өзүн интеллект катары өстүрө алат экен. Анан энелерди айтып атпайбы, үйдөн чыкпай отурушсун, үйдөн чыгышпасын деп. А бирок энелерде ошо интеллект жок болсо, ушул көп мындай кругозору аз болсо, балдар улам чоңойгон сайын алар менен тең ата болуп сүйлөшө албай калат экен, аларга багыт бере албай калат, алар менен алардын билимин, алардын баягы дүйнө таанымына тең келип, мындай алар менен сүйлөшө албай калат экен. Ошон үчүн качан да болсо эне өзүнүн үстүнөн иштеши керек. Ата эне өзүнүн билимин жогорулатууга, өзүнүн кругозорун кеңейтүүгө, ошол жетилүүсүнөн артта, керек болсо алдыда турууга дайыма өзүн өстүрүш керек. Болбосо эртең эле балаң. 25ке чыкканда, 20га чыкканда сени менен сүйлөшө албай калат, сүйлөшкүсү келбей калат. Эмне менен сүйлөшөсүң? Келдиңби, тамак ичесиңби, отурасызбы, болду, башка темада сүйлөшө албай каласың. Ошентип өзүнүн ата энелик баягы кандайдыр бир өзүнүн ата энелик аброюнанбы же болбосо ата эне катары авторитетиненби кандайдыр бир өксүй баштайт да. Мына ошон үчүн ата эне дагы өмүр бою бул кызмат, бул өтө чоң милдет деп ойлойм. Балаңа өмүр бою атасың, апасың. Сен ошол сенин авторитет бойдон калыш үчүн, балаңа сенин урмат сый бойдон калыш үчүн сен да өзүңдүн ата энени өстүрүш керек. Анан мына Кыялбек абдан туура. Мынабу биз эме 90-жылдары балдарды өстүрдүк. Ошол мезгилде баягы педагогикалык китептер аз эле да, айрыкча кыргыз тилинде болобу. Анан абдан муктаж болот элек. Мен, мисалы, абдан муктаж болот элем, балдарым дагы кичинекей өзү элем. Мага, мисалы, менин столумдун үстүндө дайыма Бенжамин Споктун китеби турат эле мындай, ошодон карайт элем. Мына Макаренконун, Сухомлинскийдин китептерин дайыма окушка аракет кылат элем, ошо балдардын эмесин түшүнүш үчүн, тарбиясына кандайдыр бир билим алыш үчүн. Азыр мына Кыялбек өтө көп, Кыялбектин өзү эле канча педагогикалык китептерди кыргызча которуп жеткирип атат. Ошол сен эң туура айтасың, Кыялбек, ар бир эне жок дегенде, ата эне жок дегенде бир айда бир китеп окуш керек. Ошо педагогикага байланыштуу, тарбияга байланыштуу китептерди окуш керек да. Ансыз бала тарбиялоо өтө кыйын. Рахмат эжеке. Кыял агай, бул жерде Нурыйла Ашматова деген эжекебизден бир суроо бар экен. Чолпон эжекеге рахмат айтыптыр, суроомо жооп алдым дейт. Агай, абдан маңыздуу баяндама жасадыңыз. Энелер эле эмес, аталардын дагы ролун айтып өтсөңүз болобу дейт, ушул азыркы сиздин берген. Рахмат, рахмат чоң. Мага кайра администраторлукту берип коесузбу бир слайдка? Азыр сурооңузга рахмат. Албетте, биз ата энелердин ролун көбүрөөк айтып атабыз, анан энелерге көбүрөөк жүктөйбүз. Бирок эми чындыгы да бар, анткени баланын тарбиясына бир 70-80% көбүрөөк энелер жоопкер болот. Мага өттүбү кайра, Акын байке? Өттү, ооба, агай. Анан мен ушул ата тарбиясы жөнүндө мындай суроо келерин билбейм, бирок өзүм да айтып кетсемби деп. Бирок мен азыр бир эки эле нерсени айтам сиздерге. Мына слайд көрүндүбү? Жок, агай, көрүнгөн жок. Жок. Мен немени баштай элек экен. Мына, азыр көрүндүбү слайд? Ооба, айта бериңиз. Мобу эмени карасаңыздар, бир кызын кучактап, мээрим менен сүйө албаган аталардын кыздарына боорум ачыйт, анткени бул жашоодо эч бир эркек кызды атасы кучактагандай мээрим менен кучактай албайт дейт да. Бул мага аябай таасирленген бир сөз да. Анан бир кесиптешим бар, ушунун аталарга жазган бир кичинекей каты бар экен да, кыска эле мен окуп берейин. «Аскар тоодой аталар» деген. Эгер уулуңуз эр жигит, кызыңыз ыйбалуу болсун десеңиз, бала тарбиясына түз аралашыңыз. Бала тарбиясы аялдын милдети деген жалган ойдон арылыңыз. Бала тарбиясы биринчи кезекте атанын милдети. Балдарыңыздын келечегине, мүнөзү менен тартибине сиз жооптуусуз. Аялыңыз өтө укмуш инсан болушу мүмкүн, деген менен ал атанын ордун баса албайт, сиз берүүңүз керек болгон тарбияны бере албайт. Баланын жашоосунда атанын да орду өзгөчө, ошол орундун ээнсиреп бош калуусуна жол бербеңиз. Уулуңуз менен кызыңызга сизден ашкан баатыр, сизден ашкан үлгү жок. Сиз алар үчүн жалгызсыз, аларды үлгүсүз калтырбаңыз. Уулуңуз бой жеткенде жакшы үй ээси болууну сизден үйрөнсүн. Кызыңыз болочок жарын тандоодо сизди башкы көңүлгө алат. Алардын эртеңине балта чаппаңыз, үй ээси, ойгонуңуз. Колуңуздагы телефон, алдыңыздагы сыналгы өсүп кетпейт, сиз карабай койсоңуз иренжип калбайт, өзүн бактысыз сезбейт. Алар сизсиз да өмүр сүрө алат, а балдарыңыз чоңоюп кетет, кээде кандай чоңоюп кеткенин байкабай да каласыз. Сиз аларга карабасаңыз, иренжийт, жараланат, өздөрүн бактысыз сезет. Сиз аларга керексиз. Мага ишенбесеңиз, барып өздөрүнөн сурап көрүңүз. Аскар тоодой аталар. Балдарыңыздын жаныңызда жүрүп, өздөрүн атасыз сезүүсүнө жол бербеңиз. Мына ушул кичинекей бир кайрылуусу. Мен эми айтат элем, албетте, баланы жалгыз тарбиялаган энелер да бар, аларга алкышым чексиз, аларга урматым да чексиз, анткени атанын жоктугун билдирбей тарбиялап атышат. Бирок кээ бир аталарыбыз балабыздын жанында күн сайын жүрүп деле, бирок ушул азыр мен айткан, кесиптешим айткан нерселерди мааниге албайт экенбиз да. Ошон үчүн биз чакырык таштасак, тарбиянын жооптуулугуна аталарды да тартсак, жакшы болмок, албетте. Анан мына ушул багытта мен бир топ иликтөөлөрдү жүргүзгөнгө аракет жасап көрдүм. Анан мына ошол багытта бир топ китептерди да карап, анан мен мына Фейсбук баракчам ушул, эгерде каалоочулар болсо, ушудан тапсаңыздар болот. Анан бул Инстаграм баракча. Мен ушуда тарбия жөнүндө айрым учурда бир кичине өзүмдүн оюмду, пикиримди айтып айтайын деп видеолорду жайгаштырып атам. Мына Ютуб каналымда бар, бир топ темалар бар. Анан мына ошол Ютуб каналдагы, анан бүгүнкү эле жайгаштырганым, мына «Бала менен баарлашууда 15 мүнөт» деген видеомду жайгаштырганмын, Фейсбуктан да бөлүшүп атам. «Балага арналган 15 мүнөт» деген 6-7 мүнөттүк видео, Ютуб каналдан көрсөңүздөр болот. Анан бир топ китептер, кесиптештерим менен, мына Талантбек Маматов экөөбүз чыгарган «Бала мыкты болсун десеңиз» деген. Анан мен айтайын дегеним, мына ушул китеп, «Аталык эртеңкиге ташталбайт» деген. Бүгүн пайдаланыш керек да, эртең тарбиялоо кеч болот, бул атанын милдети. «Эң мыкты ата» деген бир китепче даярдап, басмада турат, буюрса, жакынкы күндөрдө чыгат. Ушул Зинакан эженин дагы ичинде бир жакшы маеги бар, атасы жөнүндө айткан, атасынын ушул эженин ушундай инсан болушуна кандай тарбия бергени жөнүндө айткан. Анан белгилүү адамдардын пикирлери бар. Бул жерде биз атанын ролун бала тарбиялоодогу аябай кенен бергенге аракет жасадык. Бул чоң тема, бул жөнүндө атайын вебинар, менин устаттарым да отурат бул жерде, дагы башка белгилүү инсандарды чакырып, бир демонстрация өткөрсөк болот. Мына ушул китептерим менин чыккан, муну китеп дүкөндөрүнөн алсаңыздар болот. Реклама катары түшүнбөңүздөр, гана мисал келтирип атам. Биз бала тарбиясы жөнүндө сөз кылган, которгон китептер, эмгектер ушулар. Буларды мына ушул баягы убактыңыздар болуп калса, бир көзүңүздөргө чалдыгып калса, окуп койсоңуздар болот. Чоң рахмат, ыраазычылык билдирем көңүл бурганыңыздарга. Эмени кайра алсаңыз, сизге өткөрөйүн кайра, Акмек. Ооба, агай. Азыр муну жаба албай атам, остановить басайын дагы, мындан кайра өткөрүп коеюн. Урматтуу катышуучулар, эгер сунуш, пикирлериңиздер болсо, суроолор болсо, Кошумча. кошумча болсо, жакшы болот. Кошумча болсо, айтыңыздар. Кошумча. Угулуп атабы? Угулуп атат, эчке. Угулуп атат, Чолпон. Абдан туура, Кыялбек Камутович, сен жанагы айткандай, үй бүлөдө ата орду, эне орду деги эле, үй бүлөдө ар бир адамдын, ар бир мүчөнүн өзүнүн орду: атанын орду, эненин орду, кыз баланын орду, эркек баланын орду, улуу кичүү деген түшүнүк бар да баардык эле үй бүлөдө дегендей. Ошол сыяктуу ошол атанын дагы, ата кандай болгон күндө дагы, бул ата деген жаратуучу ата, бул коргоочу ата, бул табышкер ата, бул кожоюн ошол үйдүн, ошол мамлекеттин башчысы, үй бүлөнүн башчысы. Ал деген атанын мыйзамы, атанын уруксаты, атанын тарбиясы деген. А ушул атаны ата катары, ата кандай болгон күндө да, ал акча табабы, таппайбы, калган кандай болгон күндө да, ушул атанын зоболосун, имиджин, макамын көтөрө турган бул эне. Эне деген ошол жолго илгери кандай болгон? Жана этнопедагог: атабыз келмейинче тамак ичпейбиз, атаң укпасын, атаңан уруксат сурайлы, атаң эмне дейт болду экен? Аны эми тарыхый нерседен деле билебиз да, биз тарыхтан билебиз, чыгармалардан деле билебиз деген сыяктуу. А тилекке каршы, азыр андай болуп атпайбы: атаң андай, атаң мындай, атаң акча таппайт, атаң тигиндей, мындай. Ата деген, ата менен эненин орду алмашып калгандай да. А ошого ким эле? Ошол эми биз деле энебиз го, бирок энелерибиз жаман көрбөсүн, кандай болгондо да, ошол атанын жанагы даражасын, тепкичин, статусун жогору көтөрүшүбүз керек да. Тилекке каршы, азыр ылдый түшүп кетти. Ошон үчүн айткан макалда: вазир жакшы, хан жакшы, аял жакшы, эр жакшы. Эркек кандай болгон күндө дагы ошонун зоболосун көтөрө турган, бийиктете турган, ошол атанын ордуна кое турган бул. Ушул энелер кечирип койсун, бирок көпчүлүк учурда ушу энелер дагы көп ката кетиребиз да. Атаң айтмайынча болбойт, атаң келмейинче болбойт деген сыяктуу. Андай болбой атпайбы. Анан жанагы айтып кеттиңиз, жанагы болочок жагы. Ким, Кыялбек агай айтпадыбы: эне бергенди ата бере албайт, ата бергенди эне бере албайт же жар деген болочок жак. Ошол эле жанагы балабыз үйлөнгөндө, баягы кулукту келгенде, келинчек алганда деген угуп эле жүрөбүз. Эми турмушта бар да жанагындай кызганыч, анан уруш талаш эмеден чыгат деген сыяктуу. Ушул келин, жубай бере турган нерсени эне бере албайт. Эненин мээрими башка, эненин балага болгон сүйүүсү башка. Бирок ошол эле учурда ушул балага бере турган жана өмүрлүк жар бере турган нерсени эне бере албайт да. Тилекке каршы, ошондой нерселерди билбей атпайбызбы. Ошон үчүн мен айтайын дегеним, жанагы орду да, атанын орду, эненин орду деген сыяктуу. Кандай болгон күндө дагы ата деген ата да, ата болбосо кайдан деген сыяктуу. Ошон үчүн «Ата аскалуу тоо, эне боорундагы булак» деген жанагы макал, биздин макал лакаптар философиясы, ошону кармашыбыз керек да. Рахмат чоң, Чолпон эже, рахмат. Рахмат. Дагы Суроо берсем болобу мен? Болот, эжеке. Кыялбек. Бериңиз, Гүлмира Касыкеевна. Абдан мазмундуу маек болду. Сизге рахмат, Дүйшенова, рахмат, Кыялбек, илимий жактан дагы, таарым жактан түшүндүрүп берди, бизге далилдеп берди. Чолпон Дүйшеевна болсо, мен да жана сизге жазып эдим, оюн жөнүндө жакшы баштадыңыз да, аны улантсак болот. Бирок менде мындай суроо бар да, Кыялбек, сизге дагы, Чолпон Дүйшеевна дагы, мүмкүн, өзүңөрдүн көз карашыңар бардыр. Биз азыр идеалдуу тарбия жөнүндө деп калдык. Зинакан эже айтып атпайбы: мен балдарды тарбияладым өзүмдүн мисалым менен, пример менен. А эмне үчүн анда, мисалы үчүн, бир үй бүлөдө төрт, беш бала болсо, ата эне жакшы, ата эне үлгүлүү, ата эне жакшы тарбиялайт, а бирок алар ар кандай, тагдыры ар кандай, турмушу ар кандай, кесиби ар кандай? Же болбосо мына азыр кыргыз үй бүлөсүн алсак, эгерде идеалдуу түрдө өзүнүн үлгү катары алып жүрөт ата эне, тапкан тергенин баарын берет, туурабы, жакшы мамиле кылат, үйрөтөт. Каарыганда ата энесин карабай кетип атат кыргыздар, кыргыздын балдары. Мисалы үчүн, мен уже бир беш алты жолу бардым бул жакта, билесиңер, карылардын үйү бар. Бир жолу рекламадан көргөм, ушинтип кыргыздар ата энесин алып келип коюп кетип калат экен деп ойлогом, жөн эле калп айтатпы деп. Орозо маалында барсак, чындап эле бир эки жолу көрдүм да, бир апаны жана бир атаны алып келди, ушул жака алып келип эле таштап. Эмнеге мындай болуп атат анда? Азыр мына биз кеп болдук, бирок статистиканы алган жокпуз да. Эми эле идеалдуу түрдө мындай тарбиялайлык деп кеп болдук, азыр андай болбой жатпайбы. Керек болсо, мына өзгөчө статистиканы карасаңар, Нарында аталардын пенсиясын тартып алып, уруп, сакалдарын жулуп айдай берет экен. Алар эмне, жаман тарбияладыбы, согушка катышкан ветерандар? Ошондой болуп атат да. Буга кандай көз карашыңар бар, оюңар бар? Бул биринчи суроом. Анан экинчи болсо, эгерде биз алсак белгилүү адамдардын балдарын, аны мен фамилиясын атабай эле коеюн, академиктердин, ажоолордун, баарыңыздар билесиздер. Эмне үчүн анда алардын балдары жаман? Элди, журтту башкарып жаткан кишилердин балдары эмне үчүн жаман болуп калган? Ошону дагы жооп берсеңиздер. Рахмат чоң сурооңузга. Суроо, албетте, орундуу. Идеалдуу тарбия жок да, Гүлмира Касикеевна. Бул биз, албетте, ким болбосун тарбия жөнүндө сүйлөгөндө, ошо идеалдуу балдарды тарбиялоо жөнүндө сүйлөйбүз да. Бирок баягы идеалдуу тарбияны берүү өзү кыйын. Биз азыр маселе көтөрдүк, азыр мен презентация жасадым, дагы кыскартып койдум да. Ошол жерде ушул маселени айттым эле: эмне үчүн ошондо бала тарбия, бала проблема эмес депчи. Ошол жерден башталмак да. Бала проблема эмес деп айтабыз. Бирок ошол балага маани бербей койгондуктун кесепетинен убагында ал болбосо ошол баланы жанагы сен тойгоздуң, сен мени күйгүздүң деп баланын жүрөгүн жаралай бергендиктен, жазалоону көп колдонгондуктан, мисалы, ошол жерде да айтмакмын, баягы мисал келтирип айттым го, эмпатияга кайталы деп айттым го. Мисалы, күйөөңүздү алып көрүңүзчү, сизди келип ушинтсе, канымды ичип бүттүң фалан десе, түкүн десе, сиз кубанат белеңиз деп. Бирок ошенте берсе, сиз алмаштырышыңыз мүмкүн да, күйөөңүздү таштап кетип калышыңыз мүмкүн сиз. Болбосо иштеген жериңизде жетекчиңиз ушинте берсе, сен иштей албайсың, ишиңдин натыйжасы жок балан деп көрүнгөн жерде сиз айта берсе, ишиңизди алмаштырышыңыз мүмкүн. А бала кантет? Бала кете да албайт да, ошол үй бүлөдө жашайт, ошол үй бүлөнүн аргасыз ошол жасап аткан кадамдарын көрөт, тарбиясын алат. Анан эртең ошондой сиз айтып аткан жанагы ата энесин сыйлабаган, ата энесине өчөшкөн, ата энесине ызырынган балдар пайда болот. Ата энени урматтоону билбейт, анан карылар үйүнө алып барып таштайт, башка болот. Анан экинчиси, жана чоңдорду айттыңыз, менмин деген адамдардын. Ооба, биз деле билебиз, коомубузда бар, элдин оозунда жүргөн, баягы байлар деле ыйлашат дегендей да, элдин оозунда жүргөн инсандардын балдары наркоман болуп жүрөт, дагы башка болуп жүрөт. Булар, менин жеке оюм, албетте, ошол бийлик, ошол байлык деп жүрө берип, балдардын тарбиясын экинчи планга коюп койгон, балдарга учурунда көңүл бурган эмес. Балдарды баягы мен жанагыдай презентациямда айткан, бар тапканым сеники деп эле алдын ала берип, сен же, сен ич дей берип, бала ошол нерсеге эртең баягы эсирип, анан акыр аягы көзөмөлдөгү болбой калган учурларда. Ошон үчүн бул бийлик, байлык табылат. Мен дагы айткан презентациямда бар болчу, бала тарбиялоону биз, ата энелер, өзүбүздүн бир кесибибиз катары санап алышыбыз керек да. Менин дипломум бар да, мен филологмун, кыргыз тилчимин, мен кандидатмын, доктормун, дагы башка дейли. Ал өзүбүздүн диплом, баягы окуп алган. Экинчи биздин кесибибиз баламды тарбиялоо дегенди бир кесип катары көрүшүбүз керек да. Менин биринчи кесибим ошол, экинчи эмес, башкы кесибим катары көрүп, ошону ата энелер бала тарбиялоого көңүл бурса, маани берсе деген бир ойду айткым келип атат да. Эми бул менин жеке оюм, албетте. Рахмат. Рахмат, агай. Урматтуу катышуучулар, Чолпон эже кол көтөрүп атат. Чолпон эже, сизде? Кошумча. Суроо. Угулуп атабы? Суроо. Угулуп атат. Суроо. Угулуп атабы? Токтоп коеюн. Жакшы суроо болду, Гүлмира Каскиевна, рахмат кошулганыңызга, жакшы суроо бердиңиз да. Бул суроо эми бар, бул көйгөй, бул маселе бар да, бул маселе жаңылык деле эмес. Анан кыргызда бир жакшы макал бар: уулду төрөйт, уятын кошо төрөбөйт дейт, кызды төрөйт, кылыгын кошо төрөбөйт деген сыяктуу да. Анан кийин баардыгы эле, кайсы эле ата эне балдарыбыз жаман болсун десин дегендей да. Анан кийин баягы белгилүү адамдар деп атпайбызбы, белгилүү адамдардын, алар кантип белгилүү адамдардын да биз таржымалын билебиз да. Белгилүү болгонго чейин алар кантип белгилүү болду? Эмгеги менен. Жанагындай өмүр баянын, таржымалын карасак, Айтматовдун, Сыдыкбековдун таржымалы, Ал Токомбаевдин таржымалдарын баарын билебиз да, кантип ушуга жетишкен. А алар деген ошо белгилүү болгондон кийин айтат: мен көргөнүмдү балам көрбөсүн, жокчулукту көрбөсүн, жакырчылыкты көрбөсүн деп. Анан материалдык дүйнө бар, анан моралдык дүйнө бар. Туптуура айттыңыз, Гүлмира Каскиевна. Эмне үчүн белгилүү, айрыкча ушул белгилүү адамдардын балдарын мисалдары толтура андай нерселер. Ошол эле атасынын кылган эмгектерин билбейт, атасынын чыгармаларын окуган эмес. Эми чыгармачыл адамды айтып атабыз, а башка сферада, башка чөйрөдө деле көрсө деген, ал жанагы бала деген ошол жокчулукту көрмөйүнчө, бир ачка калмайынча, ошол баштан өткөрмөйүнчө аны аңдабайт турбайбы. Баягы бардарчылыкта, атасынын материалдык байлыгы менен жүргөн балдар анан жанагынтип сиз айткандай тигиндей интернаттарга каяктан чыкты эле. Анан кийин андан тышкары дагы экинчи маселе, сырткы чөйрө деген бар. Азыр мына азыркы баягы союз убагындагы тарбия менен азыркыны салыштырып мүмкүн эмес да. Азыр деген техниканын заманы, коммуникация дегендей, ошол ата эне деген жанагы боштуктарды толтура албай калып атпайбызбы деп ойлойм да. Бош убакыт, биз жумуш менен алекпиз, ишибиз менен алекпиз. Көпчүлүк телефон менен эле ичтимби, жедимби деген тарбия болуп атпайбы. А ушул боштукту эмне кылып атат алар? Боштук жана сырттан келген, Европадан келген, интернеттен келген нерселерди алып, анан кийин жанагы маселе чыгып атат окшойт да. Мынтип берсе болот турбайбы, андай кылса болот турбайбы дегендей. Анан кийин бекердин тузу татыбайт дегендей, ата энеси жанагындай белгилүү адам, баары даяр, эчтекеден кемчилик эмес, окуусу, акчасы, кийим кече дегендей, эмне кылат башын оорутуп ал деген, жокчулукту көрбөсө. Ошон үчүн жана көпчүлүк мисалдар толуп турат да, жанагындай белгилүү адамдардын, тилекке каршы, эми бул дагы чоң маселе, чоң өкүнүч, ошондой белгилүү адамдардын балдары жанагындай атасындай болуп, атасынын атын чыгарбай, Кыргызстанга кызмат кылбай, бир болуп калбаганы дегендей. А көпчүлүк ошол жана белгилүү адамдардын баары эле айылдан келген, жанагы карапайым үй бүлөдөн чыккан, жокчулукту көргөн, ушундай заманды көргөн балдар болуп атпайбы. Анан көбүнчө ошо эмне үчүн ушундай болуп калат дегенге, биз жанагы көпчүлүк убакта балдар менен боло албай калабыз, сүйлөшкөнгө убактыбыз жок, эмне кылганга, китеп окуп бергенге убактыбыз жок, ээрчитип жүргөнгө убактыбыз жок. Анан ошол боштукту толтура албай, алар жана боштукту сырткы чөйрөдөн, башка нерседен алып, анан ошол жака ооп кетип атат деп айткым келип атат да. Эми бул жерде биздин дагы күнөөбүз бар. Ошол эле учурда жанагындай эми коомчулук деп айт, коомчулук бизбиз да көбүнчө ушул ата энебиз. И жанагы чоң ата чоң аталык милдетин аткарбай калды, тай ата тай аталык, эми баардыгы деп айткан, айрым бир ата энелер да, ай, өзүнүн баласы өзүн баксын, эмне кылсын дегендей. А жана жомок окуп берип, ээрчитип барып, момундай бир нерселерди үйрөтүп, ээрчитип китепканага барып же театрга барып, мен азыр көпчүлүк ата энелер, айрым бир чоң ата, чоң эне, тайэне, тай көрө элекмин. Китепканага көп барабыз. Ошол эле учурда неберелерин ээрчитип барып, көргөзүп, чанда эле болбосо, менимче, ошол ар бирибиз өзүбүздүн кызматыбызды, жоопкерчилигибизди аткарбагандыктан ошондой болуп атат окшойт деп айткым келип атат да. Рахмат, эжеке. Рахмат чоң. Рахмат. Бул жерде ошол сиз айткандай эле, азыр аталарга, чоң аталарга, тайталарга дегендей эле, биз бул жерден Ош мамлекеттик университетинин доценти Адылбек Батыралиевич агай менен дагы, агайдын да сөзүн уксак. Биз бул жерде, мен билгенден, Гапыр агай, Жакшы болот. агай дагы аксакалдарыбыздан экен, чоң ата дегендей. Адылбек Батыралиевич агай, сизден оюңузду, пикириңизди. Агай бар бекен? Азыр бар болчу. Агай жок болсо, анда башка неме сүйлөй берсин. Агай жок окшойт анда. Киргенде сүйлөйттүр, азыр сыртка чыкса керек. Алмаз агай. Мына, Акынбек, Гапыр агай баштабайбы? Гапыр агай. Гапыр агай баштап айтсын, анан кийин мен айтайын. Гапыр агай, анда сизде. Үнүңүз чыкпай атат, агай, микрофонду жандырып алың, Гапыр агай. Рахмат, саламатсыздарбы, баардык катышуучулар. Эми үнүм чыктыбы, эшитилдиби, Кыялбек? Ооба. Угулду жакшы абдан. Ооба, баарыңыздарга салам, бар болуңуздар. Анан Кыялбек, ушу Угулуп атат, угулуп атат, агай. Акынбек, ушуну уюштурганыңыздарга, ушу темага көңүл бурганыңыздарга өтө ыраазы болуп, азыр мен угуп отурамын. Кудайга шүгүр, ушу Кыргызстан коомубуз акырындап барып үй бүлө тарбиясы, бала тарбиясыга көңүл бура баштады. Ушунун зарылдыгы сезиле баштады. Бул өтө бир маанилүү маселе. Мен азыр Чолпон эжекейдин, анан мына Зинакан Пасанова эжекей сөздөрүңүздөрдү угуп отурдум, Кыялбек презентацияны. Рахмат баарыңыздарга. Анан мен дагы мына сөз берип калдыңыздар. Мындан Акунбектин, быйыл Акунбек өтө жакшы вебинарларды өткөрүп атат. Мындан мурдакысыда тарбиянын баалуулугу деген бир чоң семинарды өткөрдүк эле көп адамдын катышуусу менен. Мына бүгүнкү тема дагы өтө актуалдуу. Бирок, урматтуулар, мына ушул коомчулуктун көңүлүн буруш үчүн бир эки маселеге мен сиздердин назарыңыздарды билейин дейм. Ушул үй бүлө, бала тарбиясыга эгерде биз чындап бороз салып, пүлүк салып, чоң оодарыш, өзгөрүү кылабыз десек, биз баарыбыз биригип, бири бирибизге үн кошуп, мынандай жыйындарга ошол тема боюнча эмгек кылган, илимий иш жараткан адамдарыбызды атын атап чакырып, мындай бир чоң бири бирибизди колдоп, сөөп, таяп эгер чыксак, ошондо бир чоң жакшы иш болот деп ойлойм. Мына ушул нерсе ар бирибиз баягы коктук болоттун дегендей, ар бир шаардан, ар бир аймактан сөз айтып калып калсак, бул чоң проблеманы жакшыртышыбыз бир аз кыйын болуп калат окшойт. Анткени жалпы көтөрүлгөн жүк жеңил дегендей, мына ошол Чолпон эжекей, Зинакан эжекей, Кыялбек, анан вот сиздер баарыңыздар борбордосуздар, алыста Кыргызстандын бир бурчунда, Тажикстандын границасында отуруп, 92-жылдан бери бала тарбиясы, эне тарбиясы, үй бүлө тарбиясы боюнча 28 жылдан бери эксперимент жүргүзүп жүргөн биз дагы ушул маселеге ушундай жылдар болгон. Мен союздаш, үндөш, сөз кошо турган адамдарды издеп жүргөнмүн. Ошол үчүн азыр сиздерди угуп, аябай ыраазы болуп отурамын. Бул өтө орчундуу тема. Бар болгону мына Чолпон эжекей, Зинакан эжекей, мына сиздерди азыр уктум. Ушул университеттеби, Оштобу, Бишкектеби, конференция, симпозиумдабы сүйлөгөндө, биз ошол тема боюнча, айныкса сиздер илим чөйрөдө жүргөн адамсыздар, эмгек кылган адамдарды, ошол боюнча жазылган китеп, булактарды дагы бир бир эскерип кетсек, адилеттүүлүк да болот, иштин эффективдүүлүгүнө да таасири тиет деп ойлоймун. Анан мына, Кыялбек, бул багытта бир топ жакшы китептерди жаратып жүрөсүз, азыр көрсөттүңүз. Биз аны реклама деп кабыл албайбыз, аны түз эле кабыл алып, кабыл алыш ал жакта турсун. Мен өткөндө айттым, том том алып туруп, ушул айылыбыздагы тойдо Кыялбектен деп, анан жаш үйлөнгөн үй бүлөлөргө өзүбүздүн китеп менен кошо ушундай деген инсандар бар деп таркатып жүрөбүз. Мына ушулар аркылуу мен айтмакчымын, алыс алыстан бири бирибизге үн кошуп, атыбызды атап, эмгегибизди атасак, ошондой иш жакшы болот. Анан ар бирибиз өзүбүзчө кыйынсынып, звезда первой величина боло берсек агар, өсүү кыйын болуп калат деп ойлойм. Эми ушул жерден мен сиздерге, баягы эже өтө бир жакшы эмени айтып кетти, мына Чолпон эже, эненин өзүнү тарбиялаш керек экен го деп. Сөзүңүздүн башында өтө туура айттыңыз. Ошо баардык маселе энелердин тарбиясында болуп атат. Ошо энелерди тарбиялоо маселеси Кыргызстанда эч пышып жетилген. Мына ошол үчүн 97-жылдан эне мектебин ачып, мына быйыл нече жыл болот, 20 жылдан ашып калды окшойт, ошол энелерди окутуп келатам. Азыркы күндө, кудайга шүгүр, мына министрибиз Каныбек Исаков, Алмаз Токтомамбетов, Чынара Осмонова зам губернатордун колдоосу менен Кыргызстанга бул бир топ таралды. Ысык Көл, Нарынга чакырышып, ошол улуттук университетте, Манас университети, Ататүрк университетиде бул боюнча жыйындар болду. Бар болгону, жана мен айткандай, биз бири бирибизге көңүл буруп, ошону колдошубуз керек. Эне тарбиясына арнап атайын программасыны түзүп энелер мектебинин, анан анын колдонмо китебини түзүп, анан жана сиздер айткандай, эми мен ол мастер класс экенин билбей эле өтүп жүрүпмүн. Мына 500, 600, 700дөн адам катышып өтүп жүрөт. Бул өтө туура белгиледиңиз, баардык маселе энеден башталат. Анан экинчи бир маселени айтып кеттиңиздер, атаны дагы айтып кетели деп. Мына ошо китептин ичинде 92-жылы жазган экенмин, ата тарбиясы деген бир глава бар. Ата тарбиясы, буга дагы биз көңүл буралы, өтө туура маселени койдуңуздар. Анан мына Зинакан эже бир жакшы сөздү айтты, алдейлер ырлары өтө пайдалуу деп. Мына өтө туура. Анан ушул алдей ырлары боюнча, анын тарбиялык мааниси боюнча, мына азыр мен адабиятка шилтеме берем, өзүмдүкүгө эмес. Ахматалы Алимбеков дегендин кыргыз этнопедагогикасы да алдей ырларынын балдардын кулагына кирип, бешикте жан дүйнөсүгө кылт этип түшүп, азыркы единица түшкөндөй канчалык мааниси чоң экенин айтып, ошону илмий көз караштан ачып берген жерлери бар. Ошого мен жана айткандай, өтө туура маселе койгонсуз. Алдей ырларын сиз өзүңүз жазып, мына жаштарга, элге таркатып атканыңыз дагы жакшы. Мына ушуну дагы биз бир жакшы колго ортодо алсак, жакшы болот экен. Анан эми ошолордун катарында мен жалаң гана айылда жүрүп, мындай эне мектебин өтүп жүрбөстөн, ошонун 25 жылдыгын жалпылап туруп, ата энелердин педагогикалык маданиятын өстүрүү деген темада диссертацияны жазып, 2018-жылы 5-сентябрда Кыргыз билим берүү академиясы Арабай университетинде защита кылдым. Азыр сиз деп айтып аткан көп маселени мага илмий көз караштан тастыктап чыгышка туура келди. Акырында дагы бир маселени айтып кетейин, анан кийин суроо болсо жооп берейин. Урматтуулар, мына бул жерде баягы «балаң сен баскан жол менен басат» деген өтө туура маселе коюлган. Мына бул жерде мындай деген сөз бар. Мен ошону мисалдар, далилдер менен, илмий көз караш менен бергенмин. Сөз чакырат, үлгү ээрчитет. Биздин эң чоң катабыз: тарбиялабаган ата эне жок, тарбиялабаган устаз жок. Көбүнчө сөзү башка, иши башка, жашоосу башка, ою башка, тилеги башка болуп кетип атат. Ошол үчүн «сөз чакырат, үлгү ээрчитет» дегендей, мына ушул жерде мен аны чечмелеп бергенмин. Биз ата энелерибизди тарбиялаш эмес, жашап тарбиялаш, иштеп тарбиялаш, мамиле кылып тарбиялап, уктап тарбиялап, чай ичип тарбиялаштын үлгүсүнү көрсөтүүгө балдарыбызды чакырышыбыз керек экен. Өзү тарбия сөзүнүн илмий чечмелениши таалим, илим, билим бериш болсо, тарбия бул жасап көрсөтүш деген. Ошол үчүн биз ата энелерибизди ушул маселеге чакырсак, эң жакшы болот. Акыркы дагы бир маселе: сиздер айтып аткан баягы энелерди, аталардын ушу «сиз баскан жол менен басат» деген өтө туура. Урматтуулар, ошо «балаң сен айткандай болбойт, сен болгондой болот» деген ошо сиздер айткан теманын квинтэссенциясынын бири болсо керек. Ошол үчүн биз ата энелерибизди балдарыңыз кандай болушуну кааласаңыз, ошондой өзүңүз болуң, айтпаң деген философиялык көз карашка алып келсек, эң жакшы болот деп ойлоймун. И дагы бир маселе: биз ата энелерге үй бүлөгө педагогикалык маданиятты киргизүүгө келиңиздер, Чолпон эжекей, Зинакан эжекей, Кыялбек, кол кармашалы, үн кармашалы, көз караш, илим, сабак кармашалы, бири бирибизди сөөп таяп, Алмазбек академия менен биргеликте чыгалы деп чакырамын. Анан мына бул жерде биз үй бүлө кургандан кийин айтканыбыз бир аз кеч болуп калат экен. Азыр 3 жылдан бери биз ушунун программасы менен өтүп атабыз. Бул болочок энелердин мектеби, болочок аталардын мектеби. Бул 9-, 10-, 11-класстарга спец курс катары киргиздик. Бул бүт 9-класстан баштап университетти бүткүчө болочок эненин, болочок атанын өзүгө сиңирип алган рухий дил азыгы, идеялык, теориялык билими, тажрыйбасы кийин балдарга өтүшүн эске алып, биз ата эне болушка 9-, 10-класстан баштап болочок эне мектебинин программасын түздүк. Мына ушулар менен сиздерди бөлүшмөкчүмүн. Баарыңыздарга чоң рахмат, ийгилик болсун. Сизге да рахмат. Рахмат, агай. Алмаз агай, анда сизде. Урматтуу бүгүнкү вебинардын катышуучулары, баарыңыздарды мына ыйык Рамазан айы менен куттуктап, анан бүгүн көпчүлүгү энелер катышып атат, ушул энелерди майрам менен куттуктап кетем. Энелерге ийгилик каалайлы, бакыт тилек каалайлы. Чынында балдардын тарбиясында энелердин ролу өзгөчө зор. Мен бир болгон окуяны айта кетейин бир тамаша иретинде. Бир жолу. Мага бирөө радиодон чалып калды: «Келип сүйлөп бериңизчи, бала тарбиялоодогу аталардын ролу деген темада», — деп. Анан мен чет мамлекетке кетип аткам, менин жанымда Кожогелди Кул деген отурган да. Анан ал айттым: «Ушундай деп чалып атат, сиз барып сүйлөп бериңизчи», — десем, ал айтат: «Жок, мен сүйлөбөйм, бала тарбиялоодо биздин ролубуз деле жок экен. Жалаң эле карачы, ырларды деле кара, жалаң эле энелер жөнүндө, эркектер жөнүндө экелери бар экен, аталар жөнүндө. Бирөөсү кала бердиң танк алдында тепселип, экинчиси ичпечи, ата, ичпечи деген, андан башка ыр жок экен», — деп. Эми бул тамаша иретинде айтылды, бирок кайсы бир деңгээлде мындай чындыгы бар сыяктуу айтылат да. Мен чынында айтат элем, баланы тарбиялап атканда ата эне бирдей катышыш керек, бирок баары бир эненин ролу башкача. Анткени бала төрөлгөн кезден баштап, мен баягы өткөндө да көрсөттүм эле, баягы «3 жаштан кийин кеч» деген китеп бар да, жана Масар Үйбөкөнүн китебинде. Ошол китепте да айтылат, жаңы төрөлгөн кезде, өткөндө да айттым эле, жанагы Сталинград сыяктуу блокададан чыгып кеткен адамдар, өтө оор турмушту башынан өткөрүп, тирүү калгандар, андан чыгып кеткендер, ошол жаңы төрөлгөн кезде аны сүйгөн кишиси болот экен да, өтө жакын адамы болот. Изилдөө ошону көрсөткөн. Бул, албетте, эне. Бул эне өзүнүн мээримин берип, эне деген баягы бир слайдты көрсөтөйүн эле, мейли эми, өткөндө деле көрсөттүм эле. Бул жана кыргыздардын керемети деген үч илтик эмне өзгөчөлүгү бар деген жерде, мисалы, эне өзүнүн мээримин берип атып, эне сүтүн берип атып, эне бешик ырын ырдап берет да. Ушул үч нерсе бул келечекте баланын тагдырын аныктайт деп атабыз. Бул изилдөөлөрдө ошону көрсөтүп атат. Ушул жерде эненин ролу өзгөчө. Жана Зенакан эжеке айтып кеткендей, андан ары бешик ырын улантып, аллей ырлары, мунун баарында эненин ролуна тең келе албайбыз да. Бирок ошол эле учурда мезгил өзгөрүп атат. Мына азыр акыркы кезде төрөт үйүндө бала төрөлөрү менен аны атасынын көкүрөгүнө коюп берип атат. Мунун эмне себептен? Ал көкүрөгүнө жөн эле коюп коюп аткан жок, ал ошол бала жаңы төрөлгөндө эле рухий жактан ата менен байланышта болуп калып атат, экөөнүн байланышы бекемделип калып атат. Азыр баягы илгерки заман жок. Илгери жоокерчилик заман болгон, бир чабышка кетсе, айлап айлап жоголуп кеткен. Азыр деген ата эне дайыма эле үйдө. Азыр атанын баланы тарбиялоого мындай кошо турган салымы, мүмкүнчүлүгү кенен деп айтат элем да. Анан эми баланы тарбиялап атканда биз жанакы концепция жөнүндө да ойлонуп атып, мына Кыялбек болуп жакында сүйлөшөбүз го, ошондо бир эки нерсе өзгөчө багытта туруш керек деп атам да. Биринчиси бул үй бүлө. Үй бүлөнү биз эң негизги деп коюшубуз керек. Үй бүлө баланын тагдырын, келечегин чынында эле аныктайт да. Анан баланын өзүн өзү тарбиялоосу, өзүн өзү таануусу, өзүн өзү өнүктүрүүсү, бул эки жанагы куштун канаты сыяктуу экөө катар кетиш керек. Анан калгандары сөзсүз түрдө башка багыттарда кошулат, бирок ушул экөө мындай өзөктү ээлеш керек деген. Анан мына бала жөнүндө айтып атканда, бизде бир нерсе бар: Кыргызстанда баланы изилдеген бир дагы структура болгон жок ушул убакка чейин. Мына союз убагында да болгон эмес, баланы изилдеген институт жок. Биз жалаң эле баланы кантип окутабыз, балага мындай тарбия беришибиз керек, баланы мынтип окутушубуз керек дейбиз. А бирок ошол бала кантип кабыл алат, канчалык деңгээлде кабыл алат, кантип тарбияланат, эмне кызыкчылыгы бар, ушул жагынан, мисалы, коңшу Казакстанда Институт гармоничного развития детей деген бар, Россияда болсо өзүнчө чоң институттар бар да. Ушул багытты бир келечекте күчөтүшүбүз керек да. Биз ошол тарбия бере турган балабыздын өзүн мындай жакшыраак таанышыбыз керек деген. Анан бүгүнкү вебинар мага аябай жагып атат. Үч лекция тең аябай, үч баяндамаштың ушунчалык эмоция менен, берилүү менен, мазмундуу теманы жакшы ачып бердиңер. Ошоңорго мен ыраазычылык билдирет элем. Ушунчалык мага жакты. Мынакей, биринчи Зинакан эжегенин жана өзүнүн тажрыйбасынан айтып берип атканы, бул башка жактан эмес, китептен окуганын эмес, өзүнүн тажрыйбасы, турмуштагы болгонун айтып берип атканы. Тиги кимдин, Чолпон эжекебиздин болсо баягы жанакы эрте өнүктүрүүгө болгон мамилеси, баланын бугун чыгаруу деген эмне экендигин чечмелеп берип атпайбы. Анан Кыялбектин аябай илимий жактан да, практикалык жактан да келтирип туруп, сонун кылып, анан аталардын ролуна, эненин ролуна мындай эмоция менен берген бүгүнкү лекцияларга, вебинардын материалдарына мен ушунчалык ыраазы болдум. Абдан сонун материалдар болду. Ушул мындан ары да уланса деген. Менин мындай бир сунуш болуп атат да: ушул вебинар учурунда эле эмес, мүмкүн бир сайт болуп калабы, чат болобу, пикирлерди башка учурда дагы жана катышуучулар, анткени айрым эле кишилер сүйлөп калып атабыз дагы, анан көпчүлүгү калып калып атат. Ойлорун, пикирлерин мындай ушул эле учурда эмес, башка учурда да мындай талкууга жөнөтүп турсабы деген сунуш да. Баарыңыздарды дагы бир жолу майрамыңыздар менен, бүгүнкү лекторлорго чоң ыраазычылык, рахмат. Рахмат. Ошол сиз айткандай жанакы талкуу эме мүмкүнчүлүк болсо, балким, биздин Фейсбук баракчага калтырса да болот. Ошол кайсы темада, кайсы тема негизинде вебинарлар болсо деп калтырса да болот. Рахмат сизге, албетте, сөздөрүңүзгө кошулабыз. Жанакы Абдулла агай. Жакшы бир сөз бар эмеспи: «Эй, каарылык, каарылык, бир күн келет, отурасың зарыгып», — депчи. Ошол зарыгып отурбай тургандай боло туруп, балдарды биз тарбиялашыбыз керек. Анда ушул убактыбыз дагы Сунуш бар. Ооба, анда акыркы ушул жыйынтыктоо эмесинде спикерлерге сөз берсек, жыйынтыктоочу, ошо менен аяктасак, жакшы болот. Эжеке, сизде сөз. Алмаз агай сүйлөйм деп атат окшойт. Жок. Чолпон эжеке. Адыл агай чыкпадыбы, Адыл агай чыкпадыбы дегеним. Адыл агай чыкпады, кирип кетти окшойт. Чыкпадыбы? Чолпон эже. Рахмат бүгүнкү ушундай уюштуруучуларга, ушундай вебинарды уюштуруучуларга. Абдан бир баарыбыз мындай ар бирибиз өзүбүздүн тажрыйбабызды, билимибизди бөлүшүп, бири бирибизди байытып, жакшы пикирлер айтылды. Анан кийин мен дагы тарбиялык өзүм жазуучу катары, балдар темасында жазып жүргөн жазуучу катары, ушу тарбиялык маселеге өтө кызыгып, ошо өзүмдүн салымымды кошкум келет. Азыр бир эме боюнча, эмне үчүн азыр балдар таштап кетип атат деген пикир боюнча, биз балдардын жүрөгүн козгой албай атабыз да. Мисалы, даяр нерседе жашаган бала эч нерседен кем болбогон, жүрөгү козголбой калат экен да. Ал аёо сезими, мындай бир өзүнчө эмне үчүн турмушта бул мындай, бул мындай, эмне үчүн биякта бай жашап атат, а биз кедей жашап атабыз, же болбосо эмне үчүн тигинин атасы ичет, тиги баласын урат деген бир мындай сезимди ойгото албай жатабыз. Анан ошон үчүн ошол бала, жүрөгү козголбой калган бала кийин ата энесине мээримсиз болот экен. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, абдан жакшы, менимче, абдан пайдалуу семинар болду. Мындан кийин дагы ушундай керектүү, пайдалуу семинарларды, вебинарларды өткөрүп турушуңарды каалайт элем. Рахмат, эжеке. Чолпон эже. Угулуп атабы? Угулуп атат. Урматтуу кесиптештер, сунуш айткым келип атат. Баарыңарга терең ыраазычылык, абдан жакшы, пайдалуу сунуштар болду, пайдалуу иш чара болду деп ойлойм. Биринчи сунушум, жанагы Гапур айткандай, тажрыйбасы сонун. Ошол эле учурда жана биздин башында телебор бар Манас жагында, ошону Ютубтан көрсөңүздөр, 30га жакын сабак эмебиз бар, сабагыбыз бар. «Энелер мектеби» деп жазсаңар, чыгат Ютубтан. Ал жерде кандай, ошол сиздер айткандай, кыздарды турмушка даярдоо, эне болууга, конок күткөнгө, үй бүлө күткөнгө жана башка дегендей. Экинчи сунушум, Алмаз агай, могу сиз азыр ошол илим изилдөө, билим берүү академиясында иштеп аткандан кийин, баягы 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы дегендей, баягы союз убагындагы, 90-жылдардагы тарбия башка, азыр 21-кылым. Ошондуктан мен сунуш кылат элем, могу билим берүү системасындагы реформа аябай керек. Ошондуктан мектепте мына бүтүрүүчү класстар, 9-, 11-класстарга бизде, тилекке каршы, ушул илимдер өнүккөн эмес. Психология деген илим, психология десе, бизде мындай тескери ойлошот да. Ошол илимдин жок дегенде жалпы психология, психология көп, мектепке чейинки мектеп, жаш курак, анан жалпы психология деген бөлүнөт да, сиз жакшы билесиз. Ошону бир жок дегенде жалпы психологиянын элементтерин 9-, 11-класска киргизиш керек го. Билбейм, бир ошонун бир жолун таап. Себеби 9-класстан кийин ал баягы кесиптик окуу жайларга кетип калат же болбосо дагы бир башка окуу жайларга кетип калат, лицейлерге кетет, турмуш жолуна түшөт, акча тапканга түшөт дегендей. Анткени азыр деген балдардын баягы мурункулар менен салыштырып жаш курак мүмкүн эмес. Азыр балдардын жаш курагы эрте жетилип атпайбы. Ошондуктан менимче, ушул мектепте ошону киргизиш керек. Кийинки сунушум, биз азыр мыйзам сыйлаган өлкөбүз да. Биз жана этнопедагогиканы айттык, психологияны айттык, практиканы айттык. Ошол эле учурда мыйзамдык жагы бар да. Бала тарбиялоодогу үй бүлө кодекси бар, анан кийин Конвенция о правах ребенка. Мен орусчасын айтып атам, кыргызчасы жанагы балдардын укуктары жөнүндө конвенция болуш керек, Алмаз. Ошону дагы ата энелер окуп коюш керек да. Көпчүлүк учурда бизде жанагы мектеп менен ата энелердин ортосунда конфликттер болуп атпайбы. Ошол жанагы мыйзамдык жагын билбегендиктен дагы ушундай үй бүлө кодекси жана жоопкерчилик. Бул жерде жоопкерчилик, миграция маселеси бизде аябай курч. Ошондуктан Үй бүлө кодекси, анан жана Конвенция о правах ребенка ны дагы ата энелер окуп коюш керек. Азыр эми, кудайга шүгүр, адабият жетиштүү. Кийинки сунушум, Алмаз агай, жана сиз жакшы айттыңыз, бизде баланы изилдеген институт жок деп. Сиз азыр жетекчисиз да, эмне үчүн ошондой маселени койгонго болбойт? Эми качанга чейин эле биз мына азыр баягы мурункуга, бир 10 жыл, 20 жыл мурункуга салыштырмалуу азыр деген миграция маселеси, төрөлүү маселеси бизде жакшы. Миграция маселеси маселе, ал көйгөй, а балдардын төрөлүү көбөйүп атпайбы. Мына балдарда мектептин саны, класстар жетишпейт, бала бакчаларда үчтөн жатат, жанагы нормадан ашып кетип атат дегендей. А эмне үчүн сиз ошол маселелерди коюп, же бир ошол эле силердин академия балким ушул маселени колго алып изилдейт деген нерсени айткым келип атат. Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, баарыңарга терең ыраазычылык менен абдан бүгүн силер менен баарлашып, ушундай рахат алдым, эс алдым десем болот, силерден билим алдым, илим алдым дегендей, тажрыйба алмаштык. Ден соолукта бололу, дагы эмки көрүшкөнгө чейин аманчылыкта. Баарыңыздарга чоң рахмат, ыраазымын, ыраазымын, ыраазымын. Рахмат. Алмаз агай, жооп берип, толуктап коесузбу кичине пикириңизди? Мен макул. Бул жерде жанагы балдарды изилдөө институту боюнча биз буга чейин деле кайрылып келгенбиз, бирок чынында маселе оор. Азыр Кыргыз билим берүү академиясынын биз айлыктарды көтөрүш үчүн биз 30 кишини кыскартып атабыз. Анткени 30 кишини кыскартып, калган кызматкерлердин айлыгын 50%га көбөйтөбүз. Ошону менен эптеп мындай жаңыча ой жүгүрткөн тың адамдарды алып келсек деген оюбузда. А бул жанагы балдарды изилдеген өзүнчө түзүмдү түзүү боюнча өкмөткө чейин кайрылганбыз, бирок азырынча, менимче, кичине үмүт кылып аттык эле. Азыр мынабу карантинден кийин, кризистен кийин кайра унчукпай калдык, быйылча болбой калат го деген ой. Анан экинчи маселе, жана энелер мектеби дегенде, чынында ким, азыр дагы мен китепти карап отурам, Гапар агайдын тажрыйбасын Кыргызстанда жайылтуу боюнча бул министрликте дагы сөз болгон, аны жайылтууга баардыгы макул. Мен жанагы изилдөөсүндө дагы, диссертациясын коргоп атканда да оппонент болгонмун. Ушул маселени жайылтышыбыз керек, колдон келсе, ошол тажрыйбаны дагы байытышыбыз керек деген ойду кошкум келет да. Рахмат. Рахмат, агай. Анда эмесе, Кыял агай, жыйынтыктоочу сөз сизге берсек. Рахмат, урматтуу вебинардын катышуучулары, анан сунуш пикир айткандар, баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Анан эми ар бирибиз кичине болсо да тарбия жаатында өзүбүз жасай алган бир кадамдарды жасай бергенибиз жакшы. Эми ал Капыр агайдын бул жакта суроо да берип атышат: «Капыр агайдын энелер мектебин жайылтпайсыңарбы?» — дейт. Жайылтып эле, окутуп, айтып эле жүрөбүз. Кайсыл жерде энелер мектеби жөнүндө сөз болсо, бала тарбиялоо жөнүндө болсо, Капыр агай жөнүндө айтпай койбойбуз. Анткени Кыргызстанда биринчи өзүнүн практикасын диссертация жактаган киши, бир топ китептери бар, китептерин биз да алып, пайдаланып, таратып жүрөбүз. Буюрса, баардыгыбыздын эми милдетибиз бала тарбиялоо. Анан дагы бир суроо келиптир мына жерде: «Кыргыздын бала тарбиялоодогу ыкмалары деген китеби жазасыңарбы?» — деп. Мен өткөн бир вебинарда да айттым эле, биз Абдыкерим Жаркынбаевич агай экөөбүз бир 90%ы бүтүп калган, карантинден кийин бүтөбүз, «Бала тарбиялоодогу кыргыз керемети» деген китеп жаздык. Буюрса, акыркы жыйынтыктарын чыгарып атабыз. Биз эми, албетте, башка тектеш элдердин китептерин көп котордук, бала тарбиялоодогу жаңы ыкмалар түрк тилинин, анан «Баланы жазасыз тарбияла» деген жана Элжас Эртай уулу деген Казакстандагы кесиптешим бар, «Бактылуу отбасы» деген борбору бар, ушундай укмуш борбор. Ал ажырашкан үй бүлөлөрдү бириктирет, энелерди тарбиялайт, балдар, аталарды тарбиялайт, ушундай, ошонун китебин которгонбуз. Анан буюрса, ошол «Бала тарбиялоодогу кыргыз керемети» деген китебибиз чыгып калат. Бул жерде эми ошол өзүбүздүн баягы оюбуз, пикирлерибиз, кесиптештерибиздин пикирлерине таянып, анан ушул практикага таянып бир эмгек жараттык. Анан баарыңыздарга рахмат, чоң ыраазычылык билдиребиз. Мага немени берип коесузбу, Акын байке, администраторду? Акын байке, мен демонстрация уже менде экен. Анан ушул жыйынтыктоосунда, жыйынтыктоочу катары биз эми бир сунуш катары айталы, мына бала тарбиялоого сунуштар да, вебинар жыйынтыкталып атат да, мындай бир сунуштарды келтирет элек. Эми бир өзүбүздүн жеке көз карашта, бала тарбиялоо үчүн баланын психологиясын жана мүнөзүн абдан жакшы өздөштүрүү керек биринчи, баардык ата энеби, мугалимби, баардыгыбыз. Андан кийин мугалимдер жана ата энелер бала тарбиялоо маселелерине байланыштуу акыркы өнүгүүлөрдү, жаңылыктарды билүүлөрү керек. Мына ар түрдүү жаңылыктар болуп атат, жана Чолпон эжеке айтты, азыр башка тарбияда, 21-кылым деп атат. Анан ата энелер бала тарбиялоо жөнүндө зарыл изилдөөлөрдү уюштурушу абзел. Жана бул тармактагы эксперттер менен дайыма маалымат алмашып туруш керек да. Себеби изилдөө иштери бизде жүрбөйт. Азыр Алмаз агайлар да туура белгилеп атат, ошондой бир институт керек деп. Анан эксперттер, эми эксперт деп өзүбүз эле аныктап алабыз. Эми бала тарбиялоо жөнүндө көп сүйлөсө, билим берүү жөнүндө көп сүйлөсө, а бул ошол тармакта эксперт деп. Жок дегенде, ошол өзүбүз аныктап алган эксперттердин дагы ушул тармактагы маалыматтарды алып турушубуз керек. Анан баланын өзүнө жараша өзгөчөлүктөрүн, талантын ачуу үчүн психологдордун, эксперттердин илимий изилдөөлөрүнө катышуусу керек. Бизде бир топ илимдер жазылды, педагог илимдери, психология илимдери, бирок канчалык практикалык мааниси бар, канчалык ал сиңип кетти, мен айта албайм. Бирок ата энелер дагы ушулардын изилдөөлөрүнө катышып турушу керек. Анан үй бүлөнү бала тарбиялоого ылайыктуу абалга жеткирүүбүз абзел. Үй бүлө куруп эле эки адамдын баш кошуусу, бул үй бүлө, мына ак сарайың бар, мына машинаң бар, мына акчаң бар, байлыгың бар деп койбой, ошол үй бүлөдө бала тарбиялоого ылайыктуу абал, чөйрө түзүүгө биз, коомчулук, жардам беришибиз керек. Анан баланын досторун таануубуз керек. Ата энелерге айтарым, үй бүлө менен мектеп биргеликте иш жүргүзүү зарыл. Себеби баягы үч илтик деп айттык, эми мен эки илтикти айтып атам: үй бүлө, анан мектеп деп. Ушул биргеликте иш жүргүзүү зарыл, бири бирибизге шылтабай. Мектеп билим берет, билим берүү мекемеси, ата эне тарбияны ата эне берет дебей, бирге алып кетишибиз керек. Ата энелер балдарынын кандай болушун каалашса, балдарына ошондой мамиле кылуулары керек. Бала тарбиялоодо баланын талантын аныктап, ошого карата багыттоо зарыл. Жана Зыйнакан эжелер айтты сонун, баланын талантын ачуу боюнча ошого багытташ керек. Ата энелер баласын моралдык жактан күчтүү кылуу үчүн сезимдерин балдарына бөлүшүү керек. Балдарга мекен, туу, тарых сыяктуу баалуулуктарды түшүндүрүү зарыл. Өзүбүздүн жана Чолпон эжеке бүгүн аябай жакшы айтты бул элдик баалуулуктар жөнүндө. Мына ушул баалуулуктарды түшүндүрүү зарыл. Балага керектүү ишеним берүү абзел. Жашоодо өзүн багып кете алыш үчүн эмгекке үйрөтүү зарыл. Биз балдарды турмушка даярдабай калбадыкпы? Балдар турмушка даяр болуш керек. Мына бүгүнкү күндөгү билим берүүдөгү реформа дагы ушуга багытталып атат, балдар турмушка даярдагыла деп. Ата энелер бала тарбиялоонун турмушундагы экинчи иш катары эмес, жана айттым, маанилүү милдети катары көрүш керек, бир кесиби катары көрүш керек. Өзүнүн диплому жок, Кудай Таала тарабынан берилген бир кесиби катары, бала тарбиялоочу катары. Анан ата эне бала тарбиялоону өздөрүнө бир кесип катары тандоосу шарт. Жогорудагы милдеттер аткарылса, бир гана ата эне бактылуу болбостон, мамлекет да бактылуу болот эле деген пикирди айткым келет. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Мен ойлойм, бүгүн аябай өзүбүзгө керектүү маалыматтарды алдык, жакшы маек болду. «Ыйык ата журт» фондуна дагы ыраазычылык билдирем, чоң Акын байкеге. Анткени азыр үч адамдын башын кошо албай аткан мезгилде мына 100гө жакын адамдын башын кошуп атасыз. Бир ушул катышкан 50 адамдын ичинен 10 адам деле өзүбүзгө керектүү нерсени алып, дагы бир 10 адамга жайылтсак, цепочка болуп кете берет. Бөлүшсөк дегендей, бөлүшөлү, баягы жакшылыкты бөлүшкөн пайда. Слайдтарыбызды берели. Эми баягы ишти кең салып, өзүбүз бала тарбиялоого салым кошо берели деген жакшы ниет. Баарыңыздарга чоң рахмат чыдап угуп бергениңиздер үчүн. Ишиңиздерге ийгилик, ден соолук, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Жай күндөргө кайталы буюрса. Балдарыбыз ушул мамлекетти бактылуу кыла турган балдар болуп тарбиялансын. Чоң рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн. Рахмат, агай. Ыраазыбыз, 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 рахмат, ыраазыбыз. Көрүшкөнчө. Урматтуу эжекелер, Зинакан эжеке, Кыял агай, Алмаз агай, жалпы эле катышуучулар, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирип кетмекчибиз. Албетте, Кыял агай айткандай, ушул нерсе менен биз алган тажрыйбаларды, уккан пикирлерибизди эжекелерибиздин, агайларыбыздын ишке ашырган болсок, сөзсүз түрдө мамлекетибиз алдыңкы жылдарда, Кудай буюрса, эң өнүккөн өлкөлөрдүн арасына кошулат деп ишеничтүү айта алабыз. Баарыңыздардын ушул улуу Рамазан айында кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Эмне максат тилегиңиздер болсо, ошол максат тилегиңиздер орундалсын. Элибизде, жерибизде, мамлекетибизде тынччылык болсун. Жамандык нерседен дайыма алыс бололу. Кудай буюрса, кийинки вебинардан жолугушканча саламатта калыңыздар. Биздин вебинар буюрса дагы улана бермекчи.